саламатсыздарбы, замандаштар. Бүгүн а дегенде мен şu келген конок менен тааныштырып коёюн. Капалбаев Октябрь Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин окуу башкармалыгынын башчысы, тарых илимдеринин кандидаты профессор Октябрь мырза, кош келипсиз. Рахмат. Дагы бир жолу чакырып отурабыз, анткени мына бүгүн чечендик өнөр жөнүндө бир сөзгө токтолсок жакшы болот эле. Биз баарын эле сүйлөгөнүбүздүн баарын чечен дей беребиз. Ошого бир аныктама берсең, ким чечен? Жөнө көчүлгөн адам менен чеченин айырмасы эмнеде? Ал чечендик өнөр канчага бөлүнөт дегендей, ошого бир өзүң бир токтолуп кетсең, анткени бизде Кыргызда сөзгө өтө маани берген сөз маданияты күчтүү да бизде. Уюлтуп, мазмундуу, баягы кызыктуу кылып айткан адам бар эле чечен эмес чындыгында. Эми ошого сен өзүң да бир чечендик өнөрдү айтып атасың. Ушу чечендик өнөр аныктама берип анан кийинкисине келишсек жакшы болот эле. Рахмат агай. Алгач мен ушул Санжира берүүсүнө ошонун угармандарына, көрөрмандарына чоң ыраазычылык билдирет элем. Себеп дегенде ошол биздин маданиятыбыз, сөз өнөрүбүз, көркөм сөз өнөрү. Кызыл тилдүүлүк боюнча дагы көрөрмандар, угармандар ушуну бир ушу өнүксө, өссө деп ошого салым кошкузу келген, ушундай үндү кызы келген биздин жарандарыбыз, атууларыбыз бар экен деге мени угандырып турат да. Себеп дегенде бүгүнкү күндө ушул көп сөз, жаман сөз болуп эле, көп сөздөн көрө иш көтөрүү деген мааниге өтүп эле бул дүйнөнүн кызыкчылыгына берилип кетпедикпи? Эми чындыгында карап көрө турган болсок, биз кыргыздар ошол борбордук Азиядагы, Орто Азиядагы эң байыркы эл экендигибиз талашсыз. Талашсыз эл болгондон кийин мына учурунда Радлов өзү аябай таң калып суктанган экен. Ушул кыргыздардын ушул сөз башталганга чейин бири менен бири ызы чуугуга түшүп, көңүл бурбай турган элдер дейт. Бир ортого чыгып сөз баштаганда дейт, адамдын дем алган үнү угулбай калгандай болуп тынчтанып деп, сүйлөп аткан сөздөр түм эле ырдап аткандай угулуп турат деп Раловдун аябай бир тамшанып жазган бир сонун сөзү калып кеткен да. Эми кыргыздар карасаңыз жигитке жетмиш өнөр аздык кылат десе, жигитке жетмиш өнөрдү ыраа көрүп атса, өнөрдүн алды кызыл тил деп ошол тилди биринчи орунга, сөздү биринчи орунга койгон да. Сөз баштаган эл баштайт деген. Сөзүм өлгүнчө өзүм өлөйүн деп ошол баягы ыйык китептерде дагы, ошол бул Торатында дагы, Инжилинде дагы, Забур китептеринин бардыгында биринчи сөз жаралган деп айтылат да. Куранда дагы ошол биринчи сөз жаралгандыгын белгилүү да. Себеби ошол сөз аркылуу адам өзүнүн оюн, пикирин билдирет экен да. Анан биз эми албетте чечендик өнөргө келгенде, чечендик өнөрдүн тарыхына токтолгондо сөзсүз эми жазма булактарсыз айтып кете албайбыз биз эми. Жазма булактарга сөзсүз токтолууга туура келет. Себеби келгенде эле биз эми антикалык доорго, же болбосо ошол чечендик өнөрдүн бир гүлдөп өнүгүшүнө, түптөлүшүнө, жазма булактарына калкашына аябай чоң себепкер болгон, түрткү болгон бул антикалык доордогу байыркы гректер менен байыркы римдиктерди, ошол жерде ири ораторлорду, риторлорду айтпай кетсек болбойт да. Мына ушул биздин заманга чейинки 8-чи кылымдан ушул 5-чи кылымга чейин ушул байыркы Грециядагы полистердин же болбосо шаар мамлекеттердин түптөлүшү менен ошол шаар мамлекеттерди бир көз карансыз алып кетиш үчүн сөздү ынандырыш керек да. Мисалы орустардын убеждать деген сөзүн кыргызча ынандыруу деп которобуз. Ошол чечендик өнөрдүн негизги максаты эмне бул? Негизги максаты өзүңдүн каршылашып турган адамыңды, маңдай теске сүйлөшүп аткан адамыңды өзүңдүн оюңа ынандыра билүү, жеткиликтүү сүйлө. Сиз айткандай туура эле көркөм, кооз сүйлөгөн сөздөрдү сүйлөп койсо эле бул чечендик өнөр болуп калбайт. Аристотелдин айтканы бар да, сөздү көркөмдөчү бул факт көркөмдөйт. Ошол ырас эмеспи, туура эмеспи деп айтып тура турган ошол факты, аргументти, чындыкты далилдеп түшүндүрмө берип, логикалык түшүндүрмөлөрдү берип тура турган болсом, мына сөздүн көркөмдүгү ушул жерде да. Кээ бир кээде биз сөздү сөзгө койгулап эле көркөм эле каласты менен казактардын даркан талаалары, кыргыздардын төбөсү көк тиреген бийик тоолору десек эле бул көркөмдүү болуп калбайт да. Сөз өзүнүн айтып аткан жерине жете бербейт экен да. Себеби ал жерде сөзгө канчалык көркөм, канчалык боек берилген сайын сөздүн таасири азайып кете берет. Мына кыргыздар мына ушул боюнча эми мына антикалык доордо башталды деп атабыз. Мисалы ошол учурда айтып атпайбы? Шундай дейт, ошол байыркы Грецияда дейт сөзгө ушунчалык маани берип калышкан демос, демократия ошол Грециядан пайда болуп атпайбы? Ошол элдин бийлиги, ошол элди өзүнүн сөзүнө, өзүнүн оюна элди ээрчитип кетүү менен бирге. Анан ошол жерде дейт ушунчалык сөздүн күчүнө таянып туруп жанагы
көптөгөн нерселердин бардыгын өздөрүнө ыйгарып кеткендиги белгилүү да. Мына ошол жерде соттордо дагы өтө маанилүү да. Мына соттордо адамды соттоп аткан учурда дейт, ушул таң калыштуу нерсе, ушул Афинада болобу, Эллада мамлекеттеринде болобу, бир сотко дейт 600 оратор катышып калган учур болгон дейт да. Ал жерде эмнени айтылат да? Ал жерден бир адам күнөөлүү болсо, киши өлтүргүч болсо, сөздүн күчү менен адамдарды бошотуп кетти. Муну карасаңыз. Анан кийин ошол учурда анан кийин софизм деген агым башталган. То есть ошонун башында Сократ, Платон, Аристотель өңдү ошол грек риторикасынын башында турган улуу риторлор чыккандагы эң биринчи бул софизм, бул данышмандык. Бул жерде данышмандыктан дагы сөздүн көркөм сүйлөө эмес, максатын эле жетмес. Бул жерде эң негизги бул жетишкендик, бийиктик, бул чындык, акыйкаттык. Акыйкаттык гана жеңиш керек деген ойго токтолушкандагы ал көркөм сөз менен, кооз сөз менен, ал чындыкты бурмалоо менен ал утурумдук гана нерселер. Утурумдук гана нерсе менен жеңишке жетишүү болбойт деген дагы мына ошондон софизм, данышмандык башталып атат да. Демек ошол ошондон баштап мисалы байыркы Грециянын риторлору, ораторлору дегенде эле биз Демосфенди сөз айтпай кетпейбиз да. Демокритти эмеле буларын айтсак дагы ошол өзгөчө Демосфендиге өзүнчө таасирленебиз. Эмне себептен? Ушул өзү байдын баласы болгону менен кичинекей кезинде ушул кыргыз айтат го, ити чалыш. Дене мүчөсү дагы аябай чабал. Анан кекеч. Ошол учурда оң дагы сол ийни дагы тынбай калчылдап туруп титиреп турган экендиги айтылат да. Ошону жеңиш үчүн ал эмнелерге барды дейт. Оозуна майда таштарды салып алып, эң негизги мына сүйлөп атканда адамдын дикциясы да өтө маанилүү да. Ошол ар бир сөздүн тыбыштын ооздон чыгышы, дана ташты ташка урганда кандай тарсылдап үн чыга турган болсо, сөздөр дагы баягы 32 тишке тийген сайын сөздүн баардыгы тең бүт барды дана угулуп туруш керек. Ал алдыңкы катарда эмес, арткы катарга дагы тимене кулагынын түйүнүн айткандай болуп угулуп туруш керек эле да. Ошон үчүн оозуна майда таштарды салып алып, анан сүйлөгөн. Ошол учурда жанагы кээ бир адамдардын тили жоондоп коюпсуз го, тили көбөйүп кеткен го, муну сүйлөй албай, тили булдуруктап калыптыр деп. Ошол сыяктуу ошол нерселердин баардыгын тең бул жөнөкөй бир ыкма менен, жөнөкөй ыкма менен ошону тартипке келтирип атат. Үйүнүн ичке экен чыйылдап. Ошол үйүндү, үйүн маанилүү да, кээде биз үйүндү мына көмөкөйдөн чыгарып алабыз, а кээде мына үйүндү могул көдөндөн чыгыш керек. Үйүн канчалык көдөндөн чыккан сайын ал ошончолук сенин арышың дагы, чуркашың дагы ошого таасирин берип турат. Себеп дегенде сен эгер үйүндүн ичке алып ала турган болсоң азыраак. Мисалы мынакей элдин баары эле манасчы боло албайтпайбы? Эстебес Турсуналиевдин айтканы бар. Манасты мен 15 мүнөт айткандан кийин демим жетпей калды деп. Себеби ал манасчы болуш үчүн ушул көкүрөктөгү аба кенен болуш керек да. Алар 6 саат болобу же 3 ай болобу, 6 ай болобу айтса да, 6 ай айтса дагы эч кандай арыбай, чарыкпай, чалыкпай айта бере турган деңгээлде болгон экен да. Мына ушул нерселерди мына Демосфен. Ал эми ошонун өзүнүн жанагы эки ийнен калтырап турганын эмне кылды дейт? Ушул шыпка курч кылычты илип коюп дейт. Курч кылычты илип коюп туруп, анан ошол жерге туруп алып, анан сүйлөдү дейт. Анан ошол жерде турганда баягы эме кылганда шиш неме ийинге сайылат. Анан бул көрсө орунун көпчүлүгү нерттен экен да. Мына ошентип алып бул өзүнүн жанагы өзүнө зыян алып келе турган жана адаттарын, орусча баягы вредная привычка деп коет эмеспи, жаман зыяндуу адаттарынан кутулуп атат да. Демек мен эми ошол биз эми көпчүлүк нерсенин баардыгын тең байыркы Грецияга байлай бербейин, ошол кыргыздарга алып келгим келип атат да. Мына ошентип ошол жактан өнүктүү жазылды, сызылды дейбиз. Мына биз эми бүгүнкү күндө кыргыз тарыхынын, кыргыз этнографиясынын, кыргыз маданиятынын туу чокусу деп Манас эпосун алып аткандан кийин Манас эпосунадан сөзсүз барып кайрылабыз. Себеби Манас эпосун биз баатырдык дооруга алып барып атабыз дагы. Манастан баштап, Манастын эгерде доору баатырдык дооруга алып бара турган болсо, ошол баатырдык доордо дагы Манас баштаган топту, Манастын жанында жүргөн Бакай атабыз, Кошой болобу, Алмамбет болобу, Чубак Сыргак болобу, же болбосо Ажыбай болобу, ушунун баардыгы тең сөзгө өтө маани берген улуу чечен көсөм адамдар болгондугун деп айтсак болот экен да. Мына ушул жагдайынан алып караганда, мына биз эми ушул чечендик өнөрдү биз категорияларга бөлүп көрөлү да. Бул эми өзгөчө окумуштуулар, философтор аракет кылып жүрөт, тилчилер, адабиятчылар аракет кылып жүрөт да. Бирок мына бирдиктүү бир пикир жок. Бул боюнча мен атын атабай кетсем туура эмес болуп калат. Сапарбек Закиров агайыбыздын, Жембай Муканбаев агайларыбыздын, тиги Белек Солтоноев
атабызга окшогон таланттуу, чыныгы таланттардагы ушул чечендик өнөрдү өзгөчө маани берип, өзгөчө орун кылып, себеп дегенде бул чечендик өнөрдү ошол антикалык доордон бери эле бул илимби же илим эмеспи деген маселенин үстүндө келген да. Анан ушул боюнча бул жанагы Платон бул эки тарапты тең тарынтпай тургандай жакшы бир эме сунуш айткан. Бул деген бул өнөр. Өнөр? Риторика бул өнөр. Ораторлук өнөр. Себеп дегенде баягы чечен болуш, сүйлөй-сүйлөй чечен болот, көрө-көрө көсөм болот деген сыяктуу эле болуп, бул эми чечендик өнөрдө эле жөндөн-жөн эле келип калбайт да. Демосфен сыяктуу болуп жанакында эмгектин арты менен же болбосо табият тартуулаган. Муну харизма деп коет. Алла тааламдын берген белеги, Кудайдын берген белеги деп. Кээ бир адам эч кандай окубай, чокубай, турбай туруп эле кандай көркөмдүү, маанилүү, маңыздуу сүйлөп койгон. Мисалы биз ала турган болсок, ошо кыргыздарда Толубайды ала турган болсок, Жеринче чеченди, Акыл Карачашты ала турган болсок, Кет Буканы алалы, кече көлдөн чыккан жети акебизди алалы, Куйручукту алалы, булардын баардыгы тең эч кандай биз айтып аткандай мектепти же консерваторияны же бир академияны бүтүшкөн эмес. Бирок алардын бир эле айтып кеткен сөзү сөзүн бүгүнкү күндө башка тилге которо албай биз кыйналып атабыз. Ушундай да чоң маселелер бар да. Анан мына акыл категориясына келгенде көпчүлүк ошол философтор мен ушуну төрткө неме кылып атам, бөлүп атам да. Мисалы эң башында бул даанышмандык эң биринчи акыл категориясында даанышмандык турат. Эми бул боюнча муну сөзүбүз кургак болбош үчүн кыргыздын макал лакаптары менен муну далилдеген аракет кылалы. Кыргызда бир макал бар да. Даанышмандын тең түшү көп болот, теңи жок болот дейт да. Демек даанышмандын теңи жок, тең түшү көп, теңи жок болгондон кийин бир доордо бир эле даанышман жаралат деген сөз. Бул жети акенин ичинен дагы кимизди даанышман экендигин дагы биз ордордуна коюп коюшубуз керек. Себеби акыл категориясы боюнча муну бөлүшүбүз керек да. Мисалы дагы бир макал бар. Даанага байланыштуу. Көп карын ичинде бала жүрсө, көп карын ичинде бир бала жүрсө даана болот дейт. Көп баланын ичинде кары жүрсө бала болот дейт да. Карасаңыз, даанышман деген сөздүн биз эгер этимологиялык түшүндүрмөсүнө кайрыла турган болсок, даана деген эле сөз чыгып атат бул. Даана адам. Акылдын акыл себеп дегенде бул азыр баягы тил категориясына киргенде айтабыз, бул жерде даанышман бул деген ошо доордо бир эле жарыла турган адам. Бир эгерде биз бир улуу инсанды ала турган болсок, эгерде Айтматовду ошол 21-чи кылымдын даанышманы дей турган болсок, болду бир эле ушул сөз эле жетиштүү да. Аны Чыңгыз Айтматовду дагы бейнесин ачыш үчүн дагы андан да мыкты кылыш үчүн кемеңгер көсөм десек, анда биз бузуп алган болот экенбиз да. Себеби ал этаптарды басып өтүп кетип калган да. Анан эми экинчи биринчи даанышман болду, экинчи кемеңгер деген Манас эпосунда аябай баймабай кездешкен сөз да. Карасаңыз кемеңгер дегенде кемеңгер деген сөздүн уңгусу кем дегенден кетип атат. Мына сиз өзүңүз билесиз, тарыхчы санжырачы катары өзүңүз кайрылып жүрөсүз. Кем дегенде улуу кем, кичүү кем деп бул дарыяга байланыштуу нерсе. Кемеңгер бир эле бир сөздө эмес, кеминдин башында да турат, кемегенин башында да турат, кемпайдын башында дагы кем деген уңгу туруп атат да. Кем деген бул башат. Ал эми баягы кыргызда дагы бир макал бар. Элдин башчысы болгуча суунун башчысы бол дейт да. Демек суунун башында турган, демек бул кемеңгер деген Манас эпосунда кемеңгер кыргыз дейт. Кыргыз 72 уруданбы же 40 урудан турган уру бирикмелик союз болот атпайбы? Анын артында туруп аткан бир нече урулар туруп атат. Бир нече союздук урулар. Ошонун башында тургандыгы үчүн. Ошол эле Манаска дагы кемеңгер деп айтат, кыргызга да айтат. Ошол эле учурда эки кемен жер деген эгиз атын байлаган эмеге эл бир-бирин дагы кемеңгер деген наам менен даража менен айтып атат да. Демек кемеңгер деп биз элдин баштап жүргөн адамдарды. Он башы болобу, жүз башы болобу, элдин башында жүргөн адамдарга бериле турган, айтыла турган сөз экендигин биз ушул жерден аңдап атабыз да. Мына мисал менен келтирип атабыз. Андан кийин үчүнчү бул көсөм деген сөз бар да. Көсөм деген бул көбүнчө баягы совет мезгилинде Ленин атам ким айткан, Ленин атам айткан, элди көсөм деген сөз көбүрөөк колдонулуп келген болду совет орунда. Бирок бүгүнкү күндө көсө десе эле алдар көсөгө байлап коебуз да. Көсө деген адамга мындай келип эле адамдын түзүлүшүнө карайбыз дагы муну сакалы жок болгондугу үчүн эле көсө дейт. Көсө дейбиз. Жок, андай эмес. Ушул жерден бир окуяны айтып кетким келип атат. 1989 жылы Чыңгыз Айтматовдун чакыруусу менен Кызыл автономиялык областынан атактуу белгилүү Манасчы Жусуп Мамайды чакырышкан экен. Анан ошол чакырган учурда Чыңгыз Айтматов Бельгияга кетип калып,
Анан Түгөлбай Сыдыкбек баштаган жазуучулар жазуучулар союзунда кабыл алган экен. Анан кийин кабыл алганда анан кийин узбагы келет, Жусуп Мамай аябай чоң сый урмат менен тосуп алышат. Анан эми сөз сүйлө деп анан кийин салтанатта чыгарып анан сөз берсе анан Жусуп Мамай минтип сүйлөп тур. Урматтуу жолдоштор, урматтуу инилерим дейт экен. Деп баштаганда эле Түгөлбай Сыдыкбеков атабыз чыдабай кетип, ой Жусупке бул эчеге чыгып калдыңыз дейт экен. Десе тиги киши утуп карап 76'nın ашын жеп атам дейт экен. Анан десе Түгө чыдабай кетип айтат дейт. Ой бул бизден бир топ жаш кичи турбайсызбы? Десе анда тиги Жусуп Мамай сакалын сылап айткан турбай. Таң бардыңар эле арчылган жумурткадай болуп турсаңар силерди кичүү экен деп эдимби депчи. Мына ушул көсөгө байланыштуу нерсе да бул эми анан көсө деген чындагында эле бул сакалга байланыштуу эмес экен. Биз изилдеп карап көрсөк дагы бир макал бар экен. Миңден көсөм чыгат. Жүздөн акылман чыгат деп. Мына өткөн биз берүүдө биз баягы миңден тулпар чыгат. Миңден тулпар чыгат, жүздөн жүйрүк чыгат деп айтып атпайбы? Карабайсызбы? Муну ошол дагы бул да жөндөн жөн айтылып калмак. Демек, баягы акылмандан көсөмдүн жогору тургандыгын ушул макал эле өзү ырастап турат да. Ырастап турат. Көрсө, көсө, көсө чындап эле мына карап көрсөңүз, көсөсүз от жагууга мүмкүн эмес. О ат эгерде быкшып күй албай турган отту көсөлөп улам аба киргизип гүлүн чүрүп турбасаң ал күйбөйт, быкшып тура берет. Үйүңдө түтүнгө толот. Тамагында бышпайт, үйдө да жылыкпайт. Эч нерсе жок да. Ошону кыргыздардан карабайсыз байкаган. Ушул көсөм адамдагы унутулуп бараткан адеп болобу, унутулуп бараткан маданият болобу, салттуу болобу, ошол нерселердин баардыгын тең улам эстетип турат экен көсө сыяктуу кызмат көрсөтүп. Айланайын андай болгон эмес. Кыргыз анткен эмес, кыргыз минткен эмес. Баагы эрди кылып койсойдун, итти кылып төш тарттың дегенде ушул маселелерди карап тур ушул маселелерде мына андай болгон эмес деп баягы караңгыдан көз таап капилеттен сөз таап бере тургандар мына ушул көсөм адамдар болгон экен да. Мына бүгүнкү күндө ошол көсөм адамдарыбыз жок, мына кыйналып калган жагдайыбыз көп болуп атат да. Себеби жаңы нерселер кирип атат, мына салтыбыз качы. Биз айтып атпайбызбы, баягы боекчу боет десе сакалын кошо боет болуп ошол өтө элирип кеткендигибиздин эргип кеткенибиздин арты менен мына ушул бүгүнкү күндө, мына бүгүнкү күндө сиз деле көп мына көрүп жүрөсүз, жолугуп жүрөсүз дегендей, бул бүгүнкү күндө сулуу сүйлөп койсом эле, кооз сүйлөп койсом эле, эл алдында чыгып сүйлөп койсом эле мен чеченмин деген адамдар көп да. Чечен адамдар көп боло берсин, ал жерде ичи таардык жок. Бирок ошонун баардыгын тең кыргыз баягы баардык нерсени атынан айтып чакырдык. Ала кучту атынан айтып чакыр дегендей, кыргыздар ошол ким чечен экендигин, ошол тилине жараша, акылына жараша мына ушинтип бөлгөн экен да. Анан төртүнчү категория, төртүнчү акыл категориясында бул акылман турат да. Акылман адам деп кимди айтабыз? Акылман. Бул баягы кыргыздардын санскрит сөзүндө эң байыркы тилинде ман, бул адам деген эле. Мына ман, кен дегендердин баардыгы тең адам деген нерсени. Мисалы 8-чи кылымда киши деген сөз пайда болду да. Кече Енисей доорунда эле киши деген бул букара, көз каранды деген. Жолсо ушу кээ бир улам сөздөр жаңылып турат экен да, жаңыланып турат экен, жаңырып турат экен. Мына ушул маселелер бар экен да. Демек мынакей биз эми акылман, акыл адам, акылдуу адам деп кимди айтабыз? Эгер ошол кетирген чекилигин түшүнгөн адамды, оңдогон адамды. Анан ал ошол бай тажрыйба, топтогон тажрыйбасы менен ошол табигат берген. Ушул жерде эки маселе бар да. Мен ушул эми көпчүлүк изилдөөчүлөр, мүмкүн окумуштуулар макул болбой коюшу да мүмкүн. Алардын өздөрүнүн пикири, алардын өзүнүн иши дегенде, мисалы Манаста минтип айтылат да. Акылың бар, эсиң жок дейт. Эчтеме менен ишим жок дейт. Карасаңыз, биз акыл эсти пайдаланып жүрөбүз дагы, бул жерге келгенде, эмне акыл эсти бөлүп атат мына. Манасты Бакай атабыз дагы, керек болсо Алмамбет, керек болсо Ажыбай дагы Манасты тилдеп койгон. Жана Рыспай Исаков чоң Манасты айткандай, Манас мен Манаспын деп эле Манастарды айтып отура берген эмес. Манас дайым эле Манастагы өзү сөзгө өтө маани берген. Манас сөзгө маани бербесе, Манастын артынан эч ким эрчибейт эле. Манастын чоңдугу үчүн эмес, Манастын эрдиги үчүн эмес, Манастын сөзү үчүн, сөзүнө тургандыгы үчүн мына анын артынан эрчиген. Мына биз билебиз, Манастан чоң, Манастын күйөө баласы Жарманас, Манастан бир жарым эсе чоң болгон. Жарманас. Анан ошон үчүн баягы Манастын ордуна жанагы зынданга түшүп аткандыгы үчүн кийин өзүнүн Карлыгач деген карындашын берип атпайбы Манас эпосунда.
ошол мен ордун мен үчүн сен зынданга түштүң эле, мынакей менин карындашым алды, өкөз туугандаш алды деп. Демек ал жарманаса чоң болуп атат. Демек адам кыргыздар же болбосо деги эле адам, адамзат же болбосо жамат деги эле ошол сулуу сөз үчүн эмес, мыктылык үчүн эрчибейт экен да. Ошол сөздү түшүнгөндүгү үчүн. Элдин артынан söz erçit ala turgandığı üçün buna erçitken eken da. Oşon üçün bul jerde akıl menen esti bölüp karap atkan ушул da akıl degen jaratkandan berilgen 12 jaşka çeyin ele berilet eken. Buna karasanız 90'ga çıkkan danışman adam dagı kede bala kıyaldanıp ketet. Bala kıyaldanıp ketet. Tayminingizi gelip ketet, çük oynoğuzu gelip ketet. Bir jaştardın bir kichineke bir toptaşıp alıp kızıktuu nerse kılıp atsa, atı esti kirip ketet. Men de ушинтип келек, тинтип келек деп бала чалпо кыялы козголуп ketet da. Демек ал жан дүйнөсүндө 12 жаштагы акыл турат. Ошол ойногон, ошондо ойногузу келет, жаш болгузу келет. Ал эми эс деген бул мен оюмча бул тажрыйба. Акылың бар, эсиң жок деген сен баягы көргөндөн көрө элең көп. Ушул маселелерди түшүнбөйсүң дегенди Манас айтып атат да, акылың бар, бирок эсиң жок. Себеби эсиң деген мындай нерсени башыңдан өткөргөн эмессиң. 40 урууну чогултуп сен мурун курултай өткөргөн эмессиң. 40 урууда 40 ою чыгат. Жаказы башканын жаны башка, түтүнү башканын түйшүгү башка деген кыргыздагы айтылып келгендей сөздө бардыгы эле биздин айтып аткан нерсе элдин баарына жага бербейт. Бирөөнө жакса, бирөөнө жакпайт. Антипатия, симпатия, эмпатия деген маселелер бар да. Актеарыңызда. Биз ошол калыгулда бала. Калыгул олия деп атпайбызбы? Бирөө акылман киши болгон, алдына көрө билген десек болот. Ушу чыгарып калган аксакалдар чогулуп сөйлөшүп атпайбы? Сиз эл жыгылып, жер кыдырып жүрөсүз. Сизде кишилер чыгабы? Жаштардан чечен барбы же беш эл калдыбы? Кимдерди биз чечен деп айта алабыз? Сиздин ордуңуздарда башчы киши барбы деп айтканда. Эми биз ошол жана биз жети аке деп атпайбызбы мисалы үчүн? Ушул жети акенин кимиси чечен, кимиси акылман, кимиси даанышман деп түшүнөбүз. Эң сонун суроо болду да агай. Мына ушул маселелерде жана мен башында айтып өткөн авторлор аябай аракет кылган бөлгөнгөчү. Эми жанагы акыл категориясынан эгерде мына тилдигине бөлө турган болсок, ошол эле Белек Солтоновдун Закиров агайлардыга бөлө турган болсок, булар төрткө бөлүп бөлгөн. Төрткө конкреттүү түрдө бөлүп жүрөт. Акыл чечен, көрөгөч чечен, тил чечен, анан кургак чечен деп. Кургак чечен деп. Эми акыл чеченди айтып көрөлү да. Акыл чечен деп бул баягы адамзат жумуруу баштуу, айыр буттуу адамдын оңой менен келе бербеген. Булар көп сүйлөбөйт. Булар эч көп сүйлөбөйт да. Жанакындай оюн тамашага да кошулган эмес да. Мына жети акенин ичинен Сарт аке, Сарт аке ушундай нерселерге кошулбай, мындай өзү оор салмактуу киши экен. Улам ары капталына карап, бери капталына карап жатып, ошол жанакындай аш тойлорго келгенде, курултайларга келгенде жан баштап жатып, өзүнүн кыялы менен, өзүнүн ою менен алышканды жакшы көргөн адам болгон дейт да. Демек мына бул жерден караганда эгер Манастагы Бакай атаны ала турган болсок, Манастагы эле Бакайдын сөздөрүн алып туруп, өзүнчө сонун кылып китеп кылып жаратып койсок болот эле да. Бул иш кылынбай жатат да. Мына бул жерде Манаста Бакай аты болсо, жети акенин ичинен акыл чечет. Мынакей бул Сарт акеге, Сарт акеге таандык да. Ал эми ошол эле тиги Сарт акеден сурайт эмеспи? Тиги сиз акыркы күндөрү тилешим, тилешим деп эле тилешти оозуңуздан түшүрбөй калдыңыз. Эмнеге сыр эмнеде? Дегенде айтып атпайбы? Балдар деп мынтип атпайбы? Балдар тилешим, тилешим деп айтканым себеби бар деп. Тилешим деп айтканым бул тилешим деген бул тилешим деп күндө жанынып аткан меники эмес. Же болбосо тиги тилек маттын балдарыныкы эмес. Бул кыргыздын, кыргыздын энчисине жаралган деп. Анан тилеш деп айтпаганда кимди айтам деп. Мында акыл да бар, мында тил да бар деп айткан экен да. Себеби мына тил чечендикте тил чечен күн айтса күн чарчабаган, түн айтса түн чарчабаган. Уккан нерсесинин бардыгын тек угуп аткан адамды өзүнө арбап алган. Өзүнүн сөзү менен тартып алган да. Канча санжыра болобу? Мисалы жанагы Жеңи Жок менен Арстанбектин өкөнүн жолугушуусунда деле айтылып атпайбы? Үч нерсени айтып атпайбы? Жана Арстанбекке айтып атат го жанагы. Арстанбек Жеңи Жокко айтып атпайбы? Биринчи дейт, биринчи сенин айыбың санжыраны билбейт экенсиң дейт. Экинчи айыбың дейт, комузду күрөктөй кармап алып, комузчулугуң жок экен дейт. Үчүнчү бирөөнүн үй бүлөсүндө бул аялды бузуп алып, каргышка калып калган экенсиң деп айтып атпайбы? Ансы кандай бул тил деген жалаң эле көркөм кол сүйлөп койгондо эмес да. Ошол ар бир элдин санжырасын, эң биринчи санжырасын. Санжырасын. Санжырасын, тарыхын, маданиятын, үрп адатын, каза салтын, бүт бардыгын тең, анын өзгөчөлүктөрүн бардыгын тең билиш керек. Мына ошол тилек матакебиз казактарга элчиликке барабы? Же Кокон хандыгына элчиликке келеби? Ошонун бардыгын тең бүт маселени чечип кетип атпайбы?
хан катары келип, ал жерде мынакай жазма булактарда калып калбады. Көлдүн ханы деген жазма булактарда атайын барып. Демек ошол маселенин бардыгын тең чечип атат да. Мына бул жерде мына ушундай жагы бар да. Анан жанагы көрөгөш чечен деп атпайлыбы? Көрөгөш чечен деп мына туура айтып атасыз да, жанагы бул жанагы кадимкиле калыгулу Олиянын айтып аткандыгы. Сиз мынакай келечекти көрөбүз. 6000 7000га чейин айтып атпайбы? Мынагы булар көрөгөш дегенибиз ошол алдын ала көрө билгендик. Мына бул жерден жалаң эле карап көрсөң санчы сынчынын айткан э? Санчы сынчы болот атабызга талакей энебизди алып берип атканда эй деп турган айтып турган айтып атпайбы? Мындан кимдер чөт билесиңби деп. Мисалы бир эле ушуну кайсы ким чечмелеп бере алат? Ат качырбас боз айгыр туулат. Э? Карасаңсы ат бас качыргыз боз айгыр туулат. Мындан баш моюн чыгат. Баш койкоң чыгат. Карасаңыз эми муну ким чечмелеп бере алат? Муну чечмелей тургандагы чечен керек да. Мына санчы сынчынын эле бир эле айтып аткан сөзү кара кулак моюн шер чыгат мындан. Баш койкоң чыгат. Баш койкоң чыгат. Ат качырбас боз айгыр чыгат деп айтып атканы ошон муну айтып атат э. Мына ушундан ат качырбас боз айгыр дегенин көрсө кимдиси келет ошонун баарын батырган. Sen bötönsün, sen sayağa kesin, sen arbağışa kesin, buğa kesin. Sen atan menen biz çavuşkanbız, yer öltürgön biz, kun bereleksin de oturmay. Mına Manas batırgan sıyaktu, bak kulalı tap tap kuş kılıp, kurama jiynap kuş yeme el jurt kılganday, oşon at kaçırbas boz aygırdı. Misalı dili azırkı günde jılkı bakkan, mına jılkıçılar bilet de. Geber aygırlar, kanday olup, kaçan, jay geleu, güz geleu, beylerin geleu, baytal geleu, bardığın ten alı öret. А кээ бир айгыр бар, чунаңда эле аны тепкилеп, кугалап, жардан алыс качырып өлтүрүп салат да. Муну адамды дагы ошол жылкы мүнөзгө салыштырып аткан түшүндөн да. Карасаңыз, мына ушул жерден келип, санчы сынчынын айтып аткан, Толубайдын айтып аткандары ушундан да. Мына ушул нерселерден. Бул жанагы жети муунду айтып атат. Менден ким чыгат дегенде сенден ушулар чыгат. Деп ал төрөлөнөк, ал элек. Ал аялды ал элек. Ал элек жатып эле мынакей 4-5 муунун акырында барып туруп сенин тукумуңа тиги usталар чыгат деп атат. Болоттун тукумун айтып атат. А usталар чыгат дегени азыркы заманда көрсө инженерлер, окумуштуулар, бүгүн алар сарбагыштардын урусунан алып биз ошолорду көрөбүз да. Ошолорду көрүп жатабыз да. Демек мына бул жанагы көрөгөч дегенибиз ушул куйручуктун куйручук атабыздын жанагындай жазуучуларды сындаган жери бар да. Сенин эбелектей шашмалыгың болбосо, сен көпкө барат экенсиң деп, көпкө барамаксың деп кейип коёт Жомарт Бөкөнбаевга. Айткандай эле 1944 жылы Жомарт Бөкөнбаев шашып барып күндө отуруп жүргөн ордуна отурбай машинанын үстүндө Манасты тартам деп жүрүп мына ошондон каза болуп калды. Мына ушуга окшогон нерселер бар экен да. Бул көчүк деп айтып калдың. Көчүк өзү бул куудул эмес. Көрөгөч киши болгон. Акман киши болгон. Муну саяктын санжырасында, өзүң да саяксың да. Саяк жандырасында айтып атпайбы? Бул жанагы Балбак Нусуп деген агалар болгон да. Аталары. Ушу Балбак баатыр чыгып кийин Казактан уу жеп келип анан өлбөдүбү? Ушу Балбактын колдогону Көк Бөрү дейт. Каршы болгон. Анан кийин айтпайбы, Балбак өлгөндө Көк Бөрү дөңгөчү улуу туруп ылдыйкага кирип кетти дейт. Ошолай Көйчүктүн айылы экен да. Кийин айтып жүрүшпөйбү саякта? Көйчүккө Көк Бөрү кезиккен экен деп жүрөт да. Бекер эмес да мунун колдогону. Мына ушундан жанагы жеке эле бул куудул эмес, бул көрөгөчтөгү киши болгон да, алдын ала айткан киши болгон. Мына биз жана Сартаке жөнүндө айтып калдык. Бул замандаштар баз кыргызга биздин барктууларга жакындай эле. Бул көркөм сүйлөгөн эмес, мазмундуу сүйлөгөнү, ойлуу сүйлөгөнү, баягы отурумдуу сүйлөгөнү, бул сөзгө маани бергени, бул элге укулуктуу болот баягы. Мисалы үчүн бир эле окуясын айталы. Баягы Сартаке тойго барып отурса жаштар өзүнчө сүйлөшүп атышпайбы? Тууган деген эмне? Душман деген эмне? Эми тууган деген эме, душман деген эме, ар ким өз аныктама берет. Сүйлөп атса, Сартаке кошулуп атпайбы? Көбүрөөк сүйлөгөн сөз душман, ачык айткан сөз тууган дейт. Аныктамасын башка берет. Бул өлгөн адамда айла жок, жаманда айла жок дейт, туурабы дейт. Жок балдар. Өлгөнгө айла табылат. Аны жууп, кепиндеп жерге коюп койсок айла табылган ошол да. Жаманды жорго мингизип, торко кийгизип, барктасаң да жамандыгын калтырбайт. Жаман кайла жок дегенде. Карабайсыңбы? Ошо кандай ойлосо, ошонун баары азыркыча
Okuluktu ol atpayız. Çıkıştın iyirizi tüzülüp, adamdın iyirizi tüzülüp etteken oşun ayıt odat dayı. Oşun da ayıtkanı kırvaysın. Bu öte akıllı uşu olgun. Çınakı bir kız kalaytıp koyayın. Ormankan ilege varıp. Kırkızın yeri ile. Emin için barbaysın adı orman akıllı uşu olgun. Oşun gözü varıp durgan da ayağından kazaklar kızın kula baştağında kışında kaçıp gelip gölge çükende. Gölge çükü oturgan da adam buğunun dermandarı bayağı Boranbay, Tilekmat, Balbay, Sartakiler örlükte barıp oturuşattı. Orman, bayağı özüm bilesin. Manda şokunu oturup alıp, yerde karap, adam tike karagan emes ne. Oturup alman, buğuların, bilerin, daha birden karap bir anan. Sartakiler toktatpay. Bu seni köptü görgün gösem, cihaktı yok çeçen, kara kıldı, kakçargan kalıs deyit. Kana iç. Altık tırtaygan güvetin minin. Emnen gösem, emnen çeçen, emnen kalıs deyit. Demek ki arkadaş olsa gerek. Anam bu kandın ne aytkanı. De, onu çıkıp ayıtım ayıt otpaya. Men gösemde çeçen demesim. Bırak göre göre gösem bulat, süley süley çeçen bulat deyit. Top jargan jerge otuştarga barıp, kıjılat maselen tuğra çeçip, tuğra kavul alıp, tuğra bütüm çıkargan adamdardı kırağıldı kakışırgan kalıs deyitim mesim deyit. Senin danışman deyip koyutken, emnen danışman deyit. Kelinlerin tergegende danışman aka deyip koyut deyit. Kelinlerin tergegende ala topu giygen, çırtık çapan giygen anjandıklı sart mın deyit. Eğer sen anjandık sart bolboson, akılgan mart bolson, men bir tavuşmak aytayın tap görç. Tapsan bu Boranbay yap kelgen jılkın barı senik olot. Tappasan şunday jılkı kayra aydap kilesin deyit. Bu oyda bol bugün joruk ko deyit. Bu oyda bol bugün joruk emes, sino. Makulsun bu deyit. Bayağı başınlı kırıp duran öde kırıp da buğuların bilerim ne de var? Buğuların bilerim de düz durup, süyüley bir deyken ne de var? Tamışmağınızın anayın dedi. Tamışmağın mınday. 90 tur koyun var. 40 çilim var. 30 kazım var. 5 bezbeldeğim var. 2 akçar dağım var. 1 kaşkal dağım var. Onun candırmağı var. Tapçı dedi. Şaşpaya itayım mı dedi. Şaşpağın da tanıt bitmeyi. Bir senin hazıraydı. Hazır tap. 90 tur koyunuz, 90 gün kış emes mi? 40 çiliniz bolsa 40 gün çili jetpay. 30 kazınız bolsa bu 30 gün oruz emes mi? 5 bezbeldeğiniz bolsa bu 5 yol okucu namaz da. 2 kaşkaldağınız bolsa bu ayt. Kurman ayt. Oruz ayt. Alemi bir akçardağınız bu жылына бир келчи нооруз эмес дейт. Ой тобо, уктум эле, уктум эле. Энең абысындарына барып алып, боо бала ичимде эле сүйлөп, туйлап атат кантип тууйм деп айтса, кантип туумак элең? Башкаларды кандай туусаң ошондой эле туусуң деп айткан сенсиң де дейт. Анти. Ошол мен болсам керек. Эми мен жайыма чарчадым, сиз менен кайым айтышкым келбейт дейт. Эмне кайым айтышкым келбейт? Кайым айтышпайсың? Кезек сеники. Çekirdeğin kalın görüp kanın sor deydi. Çekirdeğe de yoksun bu. Kalın kaptap çekirdeğe talağını kaptaydı. Anda hiç kanda açtık kalmaydı. Siz hayvan çekirdeğine aittiniz. Biz adamız. Akıl tövüş öyle. Sözge gelildi deydi. Oyun boğun sart dese. Saza Boranbay'a kapıp girgen cılıkların var mı? Ber deydi. Eme sen ayçı men taap göreyin deydi. Bayağı sartaki oylan turaydı otpaya. Bilbeye kalıp, karına kalmayan deyindi. Su atası kim? Yol atası kim? Söz atası kim? Su atası Sulayman. Yol atası Jolochu. Söz atası Çiçerinçi. Taptın mı? Ay taptın mı? Aytpaysın mı? Deydi. Siz ayağı da karangıda köz açam, tunguyuktan yol tavam degen adam şunu bilbeye kalsa kanday deydi. Kan bolup durup deydi. Sen benim kandım darajamdı. Kimsin peyim? Tapsam taptım deyip aydı. Kana çeşmesi kan neydi? Su atası bulak. Yol atası tuyak. Söz atası kulak deydi. Çeşmele ber deydi. Bulaktan su çıkıp akırında otup daire olup. Su atası bulak degenim o şun. Yoldu tuyak basmayan yol salınmaydı. Yol atası tuyak degenim o şun. Sözün camanında cakşısında kulağı uğat. Sözün atası kulak diyenmiş ol deydi. Bu karaptırmaydı.
Мен айтқан тауышмақты орман таппа қойды, мен айтқан тауышмағын батырай тап қойды, елге мақтанасың ба жар салып? Айт, антсең дегенде. Ой, қойыңызшы, айтпайды ле қояйын, мақтанбайды ле қояйын, мені жайыңа қойыңыз деген. Қырбайсың, сөзді мәні беріп, үшінде қандай қоз, жаңа оқылықты, отырымды, мазмұнды сөздер сөйлескенде. Орманды бекерекші болған емес та. Мен ошоны тоқталып отырмын деп, қырғыздың барлықтары көп. Şu kırgızga da toktolup, kevir tiyir bol adamlarga bir mani verip kiteli. Mesela şimdi biz akılman deyip kalıgulu dayı tutmayız be. O kalıgulu özü, öte oy çol, bayağı hamosu da korkmaya aitkan kişiler de. Sartak ecende söz bolu otkan da, aitpadınız be janağım, kursakta jatıp süylegön deymiş. Uşu mu Tilek Matakenin dağı türülü elekte sançı sınçı. Hem sançı sınçı desele bir ile sınçı mesele, göp bir neçe. Anam bayağı uşu daraja sançı sınçı de berilip kalan için. Ошо айтылып калганда санчы-сынчы Тилек Матаке төрөлө электе ушул бешикти карап турганан ушул бешикке ким жатса дагы ушул жактууга жай бербеген жактууга жай бербеген акылды чечип караңгыда көз тапкан каплеттен сөз тапкан мыкты кыргыздын чоң чеченин чыгат ушундан деген экен да анан десе жанында турган угуп турган айтат экендей санчы-сынчы деселе хату кетип калат экенсиз аны кайдан билдиңиз дегенде Мына айтқан екен да. Бұл жерде мына ол арча бешке бұлбұл ұялап тұр деп. Бұл жерден айта тұрған нәрсе ушул төрөлө тұрған адамдың деле көптеген нәрселері алдын ала белгілері болот екен да. Жана мына сіз айтып отырсыз ба, шоқ құлақ бойынша айтып отқанда дағы мына бұл жағынан дағы мына төртке қырғыздар, қырғыз оқушылар төртке бөледі да, қабыл алу. Қабыл алу болмаса қаяқтан сечен боласың? Мысалы, ошол қабыл алу ұғып бізде емес жазу көп өнікпай қалып, өз екелдік шығармашылық айбай көп өнігіп қалып, ошолдан улан мынан қабыл алу күч алып кеткен да, ошондуктан жанагы жомоқторубуз, апыртмабыз, табышмактарыбыз, ушулардын баардыгы тең биздин жанагы эске тутуубузду айбай күч өткөндүгүнүн белгиси да. Мисалы ошонун кабыл алуусу боюнча дагы айтылган жерлер бар. Мисалы, төрткө деп атпайбыз, мисалы куйма кулак. Бир укканын өмүр бою унутпайбыз. Ошол кандай укса ошондой сөзмө-сөз. Ошол куйма кулактык бул жана тил чечендер дегенде жалаң гана кара сөз менен айтыш эмес, тил чечендер булар акындар, төкмө акындар. Азыр айтып аткан төкмө акындар мурун ырчыларда эле жалпы жондон айтылганда, жомокчулар же ырчылар. Жомокчулар деп манасчыларды айтканбыз, ал эми ырчылар деп мына бүгүнкү күндө төкмө акындар. Ошолор кандай айтса ошонун бардыгында. Мына азыр мына сиз айтып атып ошол жана куйма кулактыңыз да кээ бир адамдын деле кээ бир адам китептен жакшы окуп туруп жакшы түшүнүп туруп ошону айтып берет. Кээ бир адам китептен окуса көбү эсте калбай калат да укса угуп туруп ошону кайра өзүндөй кылып кайталап айтып берет да. Бул ошол бул жак бул феномен да өзүнчө куйма кулактык. Эң жогорку стадиясы да. Бул эми ошол куйма кулактык. Анан акма кулак дейт. Бул жагынан айтат, экинчи жагынан бөлүнүп калат. Таш кулак дейбиз. Ал деген такыр кирбейт. Ал эми анан кум кулак деген да түшүнүк бар. Кум кулак дегенде ал кум болуп кирет, биягына киргени кирет, калган киргени дагы канчасы сыртка чыгып кетет да. Карасаңыз ушул кабыл алуундагы кыргыз ушул жагынан өзгөчө карап атат да. Мисалы кабыл алуу боюнча дагы бир сонун бир окуя бар да. Кадимкиле жеңи жок өзү баягы эми мунун акындыгы боюнча бир да акын буга кишиге тең келе албайт да. Тең келсе бир Арстанбек тең келиши мүмкүн, ашышы мүмкүн да. Бирок жеңи жокко жактуу тең келе албай турган чоң акын болгондо. Эми аккан сууну жети күн айтып түгөтө албайса, бир кыр кол менен бир түп шыл акты тетиги ан жандан аксыга келгенге чейин түгөтө албай койсо, жумурткадан араң чыгарып атса, демек сөздүн кени, сөздүн байлыгынын баардыгы ошондо болуп атпайбы. Анан ошол киши комуз үйрөнөт элем деп Ниязалыныкында бир 3 ай жүргөн экен. Анан ошол 3 ай жүрүп ырчы күйүнү араң черткен экен да. Черткен үйрөнүптүр. Анан Ниязалы ошо чыдабай кетип айтыптыр да, сендей зиреги жок адамды көргөн эмесмин депчи. Сен эмес мына мына ал жерде тиги кекиликтерин кум черткенди үйрөнүп алды деп. Кекиликтерди баягы жем берип көндүрүп коюп турда, кадимки баягы Кудай берген мүнүшкөр сыяктуу болуп. Баягы неме кылса нар секирип, бер секирип, баягы жем сураган нар бер жанагы кылдан секиргенде тырмактары тийип кетип үн чыкчу экен да. Ошо Ниязалы жанагы ушунчалык чоң комуз болгон да, ал жанагы өзү төкмө болгону менен чоң комуз болгон да. Мындайча айтсак ошол чоң комуздун кара күнүн атасы деп да айтып койсок болот да. Анан ошол ошентип атат жеңи жокко элестетсеңиз.
Демек, ар бир адам эле ошол жер бардык эле өнөрдү бирдей алуу мүмкүн эмес да. Мына ушулга байланыштуу да нерсени айта кетишибиз керек экен. Мисалы, адам атадан 40 кайып деп. Маселе бар да. Бул жөндөн-жөн эле айтылып калган нерсе эмес. Мына бүгүнкү күндө 5 кайып деп атпайбы? Жок. Ошол 40 кайып. Адам атадан калган 40 кайып. Кайып деген бул илим деген нерсе да. Илим. Муну кассаң улам-улам чыгып эре турган маселе да. Мисалы, муну биз азыркыга эле айтып атпайбы? Насип кайып деп көп айтабыз, нике кайып деп көп айтабыз турабы? Ал эми ошол учурда дидар кайып, сапар кайып, каскак кайып пайдаланып жүрөбүз да. Каскак кайып болуп каяктан келе калды бул? Депчи мына дидар кайып, мисалы сапар кайып, насип дидарлаштың, сапар кайып болуп келдиң, бирок насип бир ортодон бир тамакты бөлүп жебегенден кийин сен насиптеш болгон жоксуң. Анан шамал кайып, жел кайып, анан өнөр кайып. Бир энеден бир атадан 5 бала бир тууган чыгып атат, 5 баланын 5 балага башкача өзгөчөлүктөрү бар да. Карабайсызбы? Бул жерден дагы өнөр, өнөр. Анан ошондон дагы илме кайып деген да бар. Илме кайып бул жанагы Юдакин деген Карасаевдин сөздөрүндө дагы сөздүктөрүндө жүрөт. Илме кайып деген нерсе карасаңыз, мисалы, ошол бүгүн айтам деп келген нерсеңди бир жерге барып айтам деп келген нерсеңди айтпай башка нерсени айтып кетип каласың. Азыр эле айтам деп турган ой учуп кетет. Карасаңыз, илме кайып деген нерсе 70 жашка чыгып калган даанышман адамга келбеген, эшикте чүк ойноп жүргөн балага же болбосо эшикке улагын кайтарып жүргөн бир кызга келип калышы мүмкүн. Бул бизде жеринче чечендеги акыл кара чачтагы эле, же болбосо кечээ күнү өткөн санжарларда эле айтып атпайбы? Сен каякта жашайсың? Сиздер 40 найзалуу үйдө жашайбыз. Түлкү Баатыр. Мен Түлкү Баатыр менен жана Түлкү Баатырга санчы сынчынын кыстандап алып берем деп аткан жагындачы. Карасаңыз, бул ошол илме кайып да. Карабайсың. Даш сынчы дагы ошондо адашып калды. Баягы 40 сынчы адашып калды. Издеп 40 найзаны издеп. 40 найза, 40 найзалы үй кайсы болду экен деп издеп жүрсө, баягы үзүгүнөн көрүнгөн жанагы сайма алачыкта жашаган эле байкуш карапайым адам экен да. Ушуну айткан турбайбы депчи. Бул жерде дагы өтө маани жатат да. Бул ошо илме кайып деген ошол жанагындай Сартакеге берип аткан сөздөрдүн бардыгын тең мына Сартакенин жана айтып сонун нерселерин айтып бербедиңизби? Урмат замандаштар, мына Октябрь мырза жакшы айтты. Санчы сынчы Түлкү Баатырга келгенде Түлкү Баатыр ошо таарынатпайбы? Сен болотко келген жана Таалакени алып бердиңиз, балдар төрөлдү. Сен мага аны алып бербейсиң деген сөзү бар да. Жүр анда мен сага аял алып берейин деп издеп жүрүп жана кызды таап атпайбы? Анан кыз жанагыдай суроо бергенден кийин баягы биринчи жактырбай коет. Түлкүчү жана айтат, жок ушундан мыкты баатырлар төрөт деп. Ошо түлкүдөн саяк түлкүдөн. Качке баатыр Мурат төрөлөт да. Качке баатыр ошондон төрөлөт. Эми улай эмес аң. Жана Качке баатыр Эралынын атасы. Мына ошол эми адамдын жанагындай физиологиясын карап туруп, анан келечегин карап турганын айтып атпайбы? Мен да бир кыргыздын баягы айтар эле белгилүү кишилер болгон, ошол эле акелерди айтсак мисалы үчүн. Калыгулду Олуянды айтып кетпесек болбойт. Бул Калыгулду алдын ала көрө билген адам, бетке айткан адам да. Өзүң өзү жакшы билесиң. Калыгулду мен абдан сыйлайм. Анан азыр айткан сөздөрү мына азыр биз жетип көрүп атпайбызбы? Бул баягы Орман Илеге барып кыргыздын жерин казактарга өткөрүп жиберебиз деп Илеге барып отуруп баягында казактар кодулап кар түшүп баягы жол жабылганда анан баягы ашып келип көлгө түшкөн да. Көлгө келет. Анан Бөкканке менен бир тууганы акыл айтпасам болбойт, эним эмесим айтканын угар деп анан бул энисине келгенде Ормангочу. Орманга келип ошо айтканы бар да. Өзүң карапсың, бул баягы эки адамдын диалогу да. Ушундай маанилүү и баягы кыска нуска дейбизби, баягы мазмундуу да. Эми мен ошону бир аз келтирип көрөйүн. Баягы Казактан келип отурбайбы? Анан баягы кирип отургандан айтып атат. Бөтөн жериңде султан болгуча өз жериңде ултан бол дейт Орман. Казакка бардың. Айтканыбызды уккан жоксуң. Элиңди түшүккө салдың. Бирок кайра көчтүң. Көчкөндө өз жериңе келбей көлгө түштүң. Буугалар кандай кабыл алды сени? Дегенде баягы Орман өзүң билесиң да кандай отурат. Тикке карабай. Кандай кабыл алмак эле? Баш терисин билем го. Башынан ичи кара. Кыргыйдан качкан бөдөнөдөй болуп чээнде жатат да бөгүп. Булардын көргүсү дагы келгиси да жок дейт. Кеп келгенде эмес. Аягы барып кошулат. Кеп башка да. Казактын Кененсара Нурузбайынын башын алып, жигиттерин найзага сайдырып,
20 миңде аскерин кырып салып, балхашка сүрүп салып, арадан 5 жыл өтпөй кайтып Казакка бардым. Кайсы акылың сен айтып барды Казакка? Сен эмне казактар Кенесары Орозбайдын кегин албайт деп ойлодуң? Рас, куйругуң түйдүн кайра качтым. Жолсо башың кетмек. Саймны урман, жер жетишпей. Ортото кой. 11 жылга семиз бел, кара кочкор, ара көл, эки кемин, эки нарын, капчыгай, ортото кой, куланак, арпа аксай. Сарбаштын жери эмеспи? Урман, Кудайды карасаң болот. Беденин өз тойсо да көз тойбет болосуң. Суу самыр, соң көл, ысык көлдү солтоо саяк бугуларыңа өрбөйсүңбү? Алар да сенин букараларың. Алар да оокатың кызсын, жашасын. Ой урман, кетмен кармап, жер чаппай, бир сындырым нан таппай, карапсың эле обор ачылган жаянсың. Мунда качан токтодосуң сен? Мына түпкүдөн орус келатат, узун чөптү оруп келатат, кыска чөптү коруп келатат. Ушундай да ушундай чабалдык кыласыңбы? Элиңди башкарганың орус болор, мал бакканың доңуз болор, мен кишиге бир киши болуш болор, алакандай кыргызыңа кара ташың конуш болор. Андан бир аламзат заман болор. Ичкенин ит ичпеген сары суу болор. Тоонун каманы орой, коонун шамалы орой, чалырдын көзү жамандын сөзү орой. Орой менен окопту бийикке койсоң көбөт, андан ары өзүнөн өлөт. Көпкөнүн бир ажалы суудан, бир ажалы жаңжалды чуудан, бир ажалы аткан октон, бир ажалы тайып баскан боктон болот. Бокко жылган жер сени бир сууну булгайт. Сен элиңди адилдик башкарбасаң, тактыңан айрыласың ойроном. Мына Карышкырдагы өлтүргүн чиштеп барып багат. Биз Карышкырдай болбой калдык. Ансыз дагы төккөн кумдай баары өтөт, аккан суудай баары кетет деп айткан экен да. Мына ушул жерден токтоюн, кандай маңыз сөз? Баягы айткан сөз акыл болсо уккан кулак макул болот дегендей урманып чыккан жок да. Кийинөөлөрүндө айтпадыбы? Кап же катынын сөзүн же калыгул айткан сөзүн укпай кап деп сөзү бар да, өлүп бараткандын айткан сөзү бар да, токтот, эл менен чабышпа деген акылы да. Мына көрдүңөр, ушул сөздү канча бай эмес философия жатат да. Адам хан болсо дагы ошонун агасынын сөзүн туура түшүндү, бирок баягы ичкүйдүлүк бар да. Мына мен айтардым, калыгул да бекер киши болгон эмес, ошонун баарын көрө билип атпайбы? Ошол мына Орман хан ошол кутту учур үйдү да. Ошол өсө турган элде, өсө турган элдин ханы дагы башкача болот экен да. Ошондон калыгул таарынып кетип калды да. Калыгул ошондон мисалы башка өлкөлөрдө, элдерде сөзсүз түрдө даанышманын биринчи отургузгандан кийин анан өзү өзүнүн хан тактысына отуруп атпайбы? Бул деген сөздү, улуулукту, касиетти урматтагандык болуп эсептелет да. Карабайсызбы? Биз эми мына калыгул атабыз жөнүндө айтып атканда Мойтатык аке жөнүндө айтпай кетсек да болбос да. Мисалы ошол аке бир эле кичинекей эле окуяны айтайын. Биз билгенден, элден угуп жүргөндөн айткан сөздөрүбүз, уккан сөздөрүбүз бар. Ошол Мойт аке муну билесиз, кадимки муну саяпкерлиги дагы, мүнүшкөрлүгү дагы болгон. Мүнүшкөрлүгүн баа бүтүп жашы өтүп кеткенде эм коем саяпкерлигине деп саяпкерлик болдурган да, бул дагы чоң касиет да. Ошол жан жаныбарды ошол карап туруп, ошону сынап, канчалык сынап э, жанагы анын кандай күлүк экендигин, кандай күлүк, жорготуулабы же жортоктуулабы, ошондон чейин карап, аны кантип аны тапташ керек, кантип кошуш керек, анан кайерден оозун кое бериш керек деген нерсенин баардыгын тең жанагы чабаган чабандесине чейин түшүндүрүп берип атпайбы? Мына ысыл кайсы бир жылдары дейт, казак менен кыргыз каркыраны чогу жайлайт дейт. Анан ошол жерде бир чоң аш болуп калып, анан бул жактан сарт акени дагы, өзү сарт аке дагы күлүк кармачы экен. Тору чоң тору деп анызын келип, анан тиги Мойт аке да, Мойт аке кашка күлүгүн кошуп, анан алып барып, анан кийин караса эле казактын ким чыгат десе, казактар бекитип боз үйгө багып чыгарбайт, анан эми мына башталат дегенде, анан эмитип караса казактын кашкасы атаан көрүп, бирпи кармаса ушулу кармашат экен деп анан чабаган баласын айтып атпайбы? Марага жакындаганда бир атааңды көр, жарым күндүк тери калган экен, кичине кыйналып калат, бирок марага жакындаганда сен оозун тартып кой деп, өзүнүн кашкасын, өзүнүн кашкасынчы, анан тиги эмне айтканды кыл дейт. Анан аңгыча болбой эле ошол менен ошол болот.
Ana bu çağın yemek marağa jakındap kalganda, bir iki çakırım jakındap kalganda, bu aytkanda uzun tartat. Anan tiyek aşka uçup Allah'a gelet. Anan kazaklarla jatıp kalat. Tümen ooo, moroy, meroy bizdeki, namıs bizdeki, kazak degen uşunday, kazaktın atı gülük bolgon, kızı sulu bolgon, eritigi batır bolgon uşunday bizde öyle jatıp kalganda ana. Deme girganda ana moyit çır çıkart. He, top turgu la, tuğandar, buğanday. Anday bulmuyd. Бул деген ат мениң. Деп ананы дегенде эле анан ат мениң, ат мениң деп чыр чыгар. Чыр чыгарганда эле анан жана казактын аты мениң. Казактын аты мениң дейт. Казактын аты бул мениң. Муну 4 жыл мурун, 5 жыл мурун урдап кеткен. Энеси боз кезинде урдап кеткен. Мына быйыл асый чыкты мунун ар. Бул мениң. Дейт анан сарта кем не болуп атасың дегенде мындай карайт. Сарта кем мен болтам. Билесиң дейт. Билем болду. Өзүм чечем деп. Анан кийин Neme kılık oturup anam, çeçilmeye kalat, bayge verilmeye kalat al günü. Anan giyin oşu uzunluğundan 90'dan aşıp kalan kazaktın bir çoğun. Aksakalı varken, azır resmen çeyip ketti. Aksakalın çağaldır tatıken. Al kazakkı miden kırgızka bir dey tanımal bulgun. Kadır barıkka artkan kişiken. Kalıs adam iken. Anan uşun maselen çeçip veriniz. Kırgızdın bir bayi gelip alıp, buna uşun tip atı ikinci kalıp kalsa çiç alıp. Bu bayge at menike de atı talaşı vata deyken de. Anan bu dalilin var mı deyken? Dalilim yok deyken. Anan kantıp dalildeysin deydik. Atın jok bolsa, dalilin jok bolsa kantıp dalildeysin deydik. Kanday dengeldegi tapşırma bergile, men oşonu atkaram degen eken. Anday bolsa mundai bolup turdu anan keyin anan. Ilgeri gögöngö kozularды baylap koy sayatçu eken, anan gögöndön 5 koz alıp kelgen. 5 kozu gögöndö emi koy örgön nemelerdi jayılıp jürgön kozularды алып келип турган анан 5 өнү эме кылат экен гөгөндө деп турган анан. Эми жайылып жүргөн койдун 5 энесин тагып келди деген. Анан дегенде муну эч ким аткара албайт да. Жөнөкөй ким аткарышы мүмкүн эми? Азыркы күндө өзүңдү малыңды эмес балаңдарың данып калган заман болуп калган учурда анан кийин анан адам баягы атка минип алып анан кетет экен садыра экебиз, сарта экебиз. Аябай атаң эмне болот деген бул жагы кыргызга байкеси менен курусун эки эл чабышып кетпесин да ал киши дагы ойлоо киши ойлонуп отурат. Аягы кандай бүткөнүн мүмкүн билип атат, мүмкүн билбей атат, бирок кайгырып капаланып отурат. Анан дегенде анан мойт атка минип анан мойт акай атка минип кетип барат анан. Мына койлорду мен 5 койду көгөндөтүп коет да. Козуларды мен өзүм алып келмек болом. Мага жигит кошуп бергиле. Алып деп анан кийин барып анан 5 койду карап анан кийин барып жайылып жүргөн козулардан тигине, тигинең, муну эң деп анан койду менден отуруп алып анан 5 койдун козуларын алып келген экен дейт. Экөө эгиз, үчөө жалкыдан экен дейт. Алып келип козуларын салса, энесин эмкетти дейт. Ана мына ке эме бул аябай таң калат. Бул эмне деген адам? Оку анан эмне болду эле да анан анан багы эме кылып анан бас сайыпкерин чакырат. Мен билбейм. Мунун аттын эзин чакыралы. А ниетин эмесин жылкычысын чакырат ал. Жылкычысын чакыраны мойнуң ал. Сен шерменде кылдың бизди десе анан айтат экен. Ооба мындан 5 жыл мурун бир боз үйүндө көрсө баа мойта кет тууларын билип таксактап ат бозуйун жанын атайын алып келип койгон экен да. Бул акмалап бир ай акмалап жүрүп анан ошону алып кеткен экен да. Мунун мойттун күлүгү мыкты болорун билип анан алып кеткен экен да. Ошентип анан мойт аке ал жерден да акылдык кылып атпай данышпандык карасаңыз. Ал жерден кылып туруп анан мына эми мага да байга алуу мөөрө эмес дейт. Мына сөздүн алды. Байга алуу мөөрө эмес дейт. Акыйкаттыкты, чындыкты жеңүү бул мөөрө. Биз силерге бир сыр айтып коеюн деп айткан экен дейт да. Асили деген сөз бар да. Асили деген. Асили энеден балага 6 бел көтөт. Эң жок дегенде 2 бел көтөт. Атадан өтпөйт, энеден өтөт. Бага кыргыздын карасаңыз эр тайын тартат дегенди ушул окуганда айтып атат да. Генетика илимин окуганда айтып атат да. Асили мына деп мен ошолорго карап туруп, энесинин окшоштугун карап туруп эле таап келдим дейт. Бул жөнөкөй эле таң кала турган деле илим эмес. Бул жерде чечендик өнөрдө дагы мына ошол баамчылдык, кыраакылык. Карабайсызбы илгери мынакей жанагы келиндер кайнатамда бир тукум калыптыр деп ошону эмнеден билип атат? Кечирип коюңуздар, зара кылган. Зарасы. Ооба, ошондон билип атат. Ал көбүктөнүп кетип атат. Демек анын да ал белок калып калган. Мына медицина бүгүн араң айта алат да. Ошол учурда баатыр төрөтө турган бир тукум калып калгандыгын ошол келин. Бул эми кыраакылык, бул чоң касиет. Мына ушул маселе да. Мына мойтаке дагы мына ошентип анан мына аке атты бергиле байге силердики дейт.
At dalat bayge nememe kılganda anan ba kazaktar o bayge bizde kalıp kaldı da baygege süyünüp kalıp kalat. Anan ba janda bargandar eme kılat da kanday nemesin. Attı aldın baygenin barın berdi. Hey akmaktar öz üstün ekinci baygege kelgen bayge turat oşonun barın özüñer alıp ketesiñer. Namıs keletat. Mörey keletat. At keletat. Kalgan nerse baldar oturumduk dep mına Moytakenin dagı mına moondoy aytkan uyutup aytkan karasanız. Alt attın başında altınga bergis asıl sözü mineni gana tündürät da. Jol bolsa bir ele ушу жерден дагы бир нерсени айтып кетким келет. Жана муну айтпасак болбойт. Мойтакенин ошол балдар менен отурганда жана акыл аке сарт аке акыл аке катары акыл чечен катары көп сөзгө тыңшап отурганы менен көп сөзгө кошулчу эмес экен да. Анан бир жолу жана сиз айткандай сөз сурап калып атпай. Эмне эле өлбөйт деп. Эмне өлбөйт деп. Дегенде эмне өлбөйт дегенде айтып атпайбы? Тигилер бирөөлөр айтып ат, Мойтакеге кошулуп айтып ат, эй, бир агыны катуу суу өлбөйт, аскасы бийик суу өлбөйт. Мунага сайда турган караташ, көкташ, акташ өлбөйт. Булар бизге чейин жашап келген, бизден кийин да жашайт деп көрүнгөн сөздүн баары айтылганда, асмандагы күндүн нуру өлбөйт. Ии. Анан дегенде анан кийин карбайсызбы? Сартаке бурулуп, эй балдар, анын ал болсо дагы, утурумдук болсо дагы өлөт аларды. Ошол эле сиз айтып аткан күндү түмөлө каат-каат булут басса, күн көрүнбөй калса, тунарып, күн көрүнбөй жер көрүн, анан эмне? Күн өлбөгөндө эмне өлөт? Асказы жана бийик тоолу беттеп аткан, аны тунарыктап булут басса, ак кар көк муз басса, ал тоо өлбөгөндө эмне өлөт балдар деп. Сен айтып аткан таш бычыранып кум болот, ал өлбөгөндө эмне болот? Эки гана нерсе өлбөйт, жакшы адамдын аты өлбөйт, кагазга түшкөн аты өлбөйт деп айткан нерсеси бар эмеспи? Анан жанагы Тилек Матаке менен да бизге деле Платон менен Сократтыгы келип эле таза эме кыла беребиз экөөнүн диалогун. Жанагы Платон өзүн Сократ менен маектешин берип алып эле ошонун академиялык кечелеринде айтып эле багы талдап атышпайбы? А эмне үчүн биз Сартаке менен Тилек Матакенин диалогун алып чыкпайбыз? Ошону айтып атам. Кыргыздык. Ии, кыргыздык. Тилек Матаке менен Сартакенин диалогун карап турсаңыз, айланайын эмне ушул нерсени биз башка тилдерге которуп туруп, ошону мына сунушташ керек. Мына Платон менен Сократтан кем калышпаган даанышмандар буларчы. Өкөнүн. Жанагы эле эмне өлбөйт, жол болсо атасы барбы деген. Карабайсызбы? Биз баягы сиз айтып аткандай жол каяктан башталат эме деген ошонун атасы барбы деп атпай. Тиштин атасы эмне, тилдин атасы эмне, көздүн атасы эмне, кулактын атасы эмне дегендин бардыгын тең Тилек Матаке суроо берип турат, Сартаке жооп берип атпайбы? Карабайсызбы? Көз атасы элес депчи. Карасаңыз эми жанагы сөз атасын бүт бардыгын тең жанагы мына жана бөйрөк ички органдарын кол бут атасы кыймыл. Кол бут ата. Бул кыймылдап турбаса эмне кереги бар дегендей болуп атат да. Ушул нерселердин бардыгын тең мынакей Сартаке менен Тилек Матаке ушуну чечмелеп берген да. Ушундай нерселерди биз алып чыгышыбыз керек да. Батыштын таасири эмес, мына биздин кыргыздын өзүнүн нукура данышман сөздөрүн алып чыгып туруп, мына ушуларды алып чыксак, жана сиз айтып аткандардын бардыгын тең мынакей биз могу ушул китепке, кичинекей китепке батырып атабыз да. Бул бир адамдын колунан келе турган нерсе эмес экен да. Эмне үчүн мына бүгүнкү күндө азыр карасаңыз орустардын риторика, красноречие, ораторское искусстводон алсаңыз 2000 ашык китептин түрү бар. Экономика, политология, философия, филология бүт ар бир тармак боюнча. Мына бүгүнкү күндө жанагындай тилди билбесең, сүйлөгөндү билбесең, сүйлөгөнүн ыкмаларын, техникасын билбесең бизнес жасай албайсың да. Мына бүгүнкү күндө психология айтып атпайбы? 30 эле процент билим, ал эми 70%тин бардыгы тең мамиле. Ошол мамиленин бардыгы тең ошол китеп. Ал эми мына бизде бүгүнкү күндө азыраак эле бир мына колдун 5 манжазы менен эле санап кала турган ушу окшогон китептер бар да, ушундай нерселерди кылышыбыз керек биз. Биз жана жеринче чечен деп атпайбыз. Бул жеринче чечен кайсы жылы, кайсы кумда болгонду так эмес менин билишимче. Жана Жаныбек хан деп атпайбы? 15-чи кылым же 14-15 деп жүрөбүз. 15 деп жүрөсүңөрбү? Мен ойлойм ушу 15-чи кылымдын башы же ортосу да. Ошол ортодо болгон киши окшойт да. Ушул жөнүндө да бир аңыз бар да. Жеринче чечен Жаныбек менен согушка кетип, согушта жеңип, анан киши берет да, жеңдик, элге айткыла деп. Ошондо айылда отурган кемпир сүйлөп отуруп эле мүрт кетет да. Жеңиш менен келатса Жаныбек хан, жанында жеринчи чечен келатса, кемпир өлдү деп кантип айтабыз? Деп ойлонуп турушканда бир асакал айтат, эми ал киши чечен киши эмеспи?
Мындай бир кыйытып айтып көрөлү өз түшүнөр дейди. Бая жерен чечен келип, анын жеңиши менен куттуктап, баары дасторкондо отурганда аксакалдар сөз кылат. Эй чеченим, бирки бир сөздөр бар бизде. Ушуну чечмелеп берсеңиз. Чечмелеп берейин мен. Айсаңыз, атасы өлгөн не болот дейди. Атасы өлгөн асказоо менен тең болот. Аксакалын жайкалтып, кузгундай көзүн жүлжүтүп, кыйын учурда сага дем берип турса, төрүңдө отурса, асказоо менен эмне дейди. Жакшы, жакшы асакал. Баласы өлгөн не болот? Баласы өлгөн өзөктөн чыккан өрт менен тең болот. Атаке деп турса келгенде, атаке деп турса өлгөндө өзөктө өрт эме эмне? Жакшы, жакшы. Аял өлгөн не болот дейди. Кокуй. Аялым каза болгон Турбаева. Эми Карганда бир жазыкта төрт киши жатып калган, төрт баш жатып калган Турбаевбу дейт. Болуптур айтайын. Атасы өлгөндү жетим дейт. Кемпир өлгөндү куу баш дейт. Улайым эле мындай болбосун. Аял эркекке узса канаты консо куйругу болот. Аял өлгөн эркек бөрөгүнө камчы таянып өкүрүп баратканда камчысы сынып кетет. Деп мүңдүрөп токтоп калды дейт. Бираздан кийин баягы сакалдуулар жана айткан сөзүнө түшүнбөй. Биз бир нерсеге түшүнбөй калдык сакал, ушуну бир кайталап койбойбуз дейт. Эмнени? Жана бир жазыкта төрт баш жатып калды деген сөз түшүнбөй калсы. Анын эмнесин түшүнбөйсүңөр? Мен карган болсом, силер солкулдаган мага кызды алып бермек белеңер. Бир чал өлгөн кемпирди алып бересиңер да. Анан биз төшөктө жатканда ал ары карап алып өлгөн чалын эстесе, мен бери карап алып өлгөн кемпиримди эстесем, бир жазыкта төрт баш жатпаганда ким жатат деген. Жана бекер жиренче чеченде айткан эмес кандай маанилүү дегеним да. Мына илгери каада салт, нарык депчи. Бул монголдор урусунда Асанын уулу Самансуу деген болгон. Кезекте хан деп айтып жүрөт. Ушул иши баштаган дейт. Көп айтылат да биздин Санжырабызда. Эми тарыхта силер далилдеп көргүлө. Ушул иши атай акылдуу иш болгон дейт. Аябайчы. Бар барса арыздансаң Самансууга бар деп. Анан эки келин бир баланы талашат да. Бул менин балам деп. Казыга барышат. Баягы сакалдууларга барышат. Эки келин теңир баланын түспөлүн баарын так айтып туруп алышат. Жана казылар, сакалдуулар кимдин баласы экенин чече албай коет да. Анан айласы кетмейди. Бет чечсе Самансуу чечет. Самансууга барсын деп. Анан Самансууга баратканда эле түшүндүрөт. Бул эки келин бир баланы талашып атышат. Бир бала эки келиндин баласы мүмкүн эмес, эми өзүн чечиңиз дейт. Анан келгенде айтат, айланайындар, уктум, баарыңар сөзүңөр жүйөлүү экен. Сен дагы айтып берип атасың, сен да айтып берип атасың, бирок бир бала эки аялдын баласы болушу мүмкүн эмес. Эми силер тарынбагыла элеңдер. Ар бирөөңөр ошол өзүңөр турган жактан баланын колун кармап чоюп тургулачы дейт. Эки келиңечи колунан кармап мындай тартып тургулачы дейт. Анан эки келин бир колдон колуп баланы тартып турат да. Анан жигитке да жигит кел. Алты кылыч менен баштан чурайга чейин бөлүп берип аларга дейт. Ошондо бир келин ой менин балам эмес деп колун коюп жүрөт да. Ошондой айтат. Мына энеси ушул. Ушуга бергиле деген. Карабайсыңбы акылдуусун. Ошондо өз энеси баягы баласын аяды да. Мына ошону көп айтышат да Самансуу ушу каада салт, нарк, жанагы кун төлөө ушу Самансуу баштаган деп жүрөт да. Самансуунун көп эмгектери бар биздечи. Бул жанагы кадимки эле эмеде да Соломон, Сар Соломондо да ошондо да айтылат да. Ошондо да айтылган. Мен таң калганым ушул Европанын эмнесин биз окшоштуруп атабыз да. Окшоштуруп. Мен мага көрдүңбү сен тарыхчы катары айттың. Мен да көп айттым. Бул Европада чыккан. Ооба. Десем бизде Самансуу деген бул эгер киши да. Ооба. Мына карабайсыңбы? Бул окшоштуктар, окшоштуктар. Этногенетикалык, этномаданий байланыштардын жардамы менен өтүп кеткен нерселер экен да. Мына жана жиренче чечен десеңиз эске түшөт да. Баягы кепти туйт экен да. Жиренче чечендин жанагы кадимки эле Жанибек хандын чечени болуп, Жанибек хандын кеп турап берген адам болуп туруп калат эмеспи? Ал жиренче чечен деле айласынан туруп калат. Ошол Жанибек хан аябай бир камкор, тажал, ушундай бир залим хан болгон деп баягы элдик жомокторду ушинтип айтылат эмеспи? Сүрөттөрдө айтылат го. Баягы жиренче чеченге берген суроосунда деле карабайсызбы? Жамандан жакшылыкты уулабы деп суроосу. Жиренче чечен айтып коет турган. Жакшыдан жаман туулбайт деп. Эми аны далилде дегенде мына мен өзүмдүн баласы деп Төлөн мырза эмес, өзүнүн баласы жөнүндө сөз болуп атат да. Ушундай боло турганан мына мисалы чечендик өнөрдө дагы ымдоо, жаңдоо дагы өтө маанилүү дагы. Карасаңыз ошол бир ошол чогулушка Жанибек хан чечендеринин баарынын көсөмдөрүнүн бардыгын чогултат экен, алдар көсө кечигип калат экен.
Анан чогулуш чогулду култай башталып калат экен. Боз үйдөн кич не кылтып кетип калдыр көсө бут коёрго жер жок акырын туруп калат экен. Анан 12 карат боз үйгө өргөө кирип туруп калса, жерин чечен Жанбек хандын жанында турат да. Анан көсөнө карайт, көсө карап калат алдар көсө карап калып анан жерин чечен башын көрсөтөт экен. Барын көрсөтсө алдар көсө тилин чыгарып коюп. Анан эле калдыр көсө чыгып алып кетип калыптыр. Анан ал кеткенден эле башын жакап калат. Айып көсө көсө жайлап кетти мен. Деп жанан Жанбекхан таң калат экен. Эй чеченим, эмне болуп атасың? Өкөңөр сүйлөшкөндө эле жоксуң, ал кийди эле кайра чыгып кетти го десе. Мени жайлап кетти. Кантип жайлап кетти? Ал кечигип келди. Баляндын бары башка кантип келет дедим деп. Сен тилден келет деди деди. Сен жанында отурасың, мен деди мага эмес сага мурун келет деп айтып кетти. Мени жайлап кетти деп. Карабайсызбы өкөнүн мындай ымдоо менен эле да. Анан ошол жанагы биз айтып атканда да кыргыздын кыраакылыгы ушундан да. Кыргыз дайым эле кыргыз көп сүйлөгөндү жактырбаган эл болгон. Көп сүйлөй турган, көп уга турган жерлери ошол жанагы кандай элге барып конуш керек дегенде ата менен баланын сүйлөшүп атканда дагы ушу маанилүү эмеспи? Санжараларда аябай сонун айтылат эмеспи? Эгер сый көрө турган болсоң дейт, алыстан тыңжап тур. Бирөө сүйлөп атса, калганын баарын мемиреп тынчыгып отурса, сөздүн кадырын билген, элдин кадырын, сыйдын кадырын билген жер. Ошол жерге барсаң сый көрөсүң. Тамагың ашка толот, жылуу жерге жатасың, сый менен урматталасың деп. Анан ач экенин, тоо экенин кантип билесиң? Эгер сөөктөрү бүт таза мүлдүлсө, ал тоо эл болот. Сөөктөрү чала мүлдүлсө, алдардын баарында карып эл болот. Ал жерге сенден алдыңа жаратуулу аш келбейт деп. Мына карасаңыз, ушунун баардыгы тең бекер жөнүндө айтылып аткан жок да. Жериче чечен айтып атпайбы? Ушул жеринче чечен дагы ушул жеринче чечен болобу, алдар көсө болобу, ушул нерселердин бүт бардыгын тең ушу баамчылдык, кыраакылык менен да. Бул жөнөкөй эле нерсе дейбиз да, мисалы көп сүйлөгөндү жактырбаган деген ошондой жерлерде сүйлөнгөн да. Сен айтып бер, мына сөздү баалай билиш керек. Бизде азыркы учурда карасаң, мына аш тойго барып калабыз. Өзүм көргөнүмдү айтайын. Кине кичинекей боз үйдө отурасың. Кысылыш. Анан ошодо ошо аксакалдар отуруп алып улуу сөздөн сүйлөп отурса, бир элге жакып калган жей. Соткасын кармап сүйлөшүп отурат. Соткасын кармап отурат да, анан эми ошо жерден кантип катып айтасың? Мен аны эле тааныбайм. Шаардык жигит. Баягы уугумса айтам, уулум сен ук дегендей азыр айтып атам да, жалпы айтып атам. Анан бир убакта телефон чырылдап калды окшойт. Ушуну алып алып кетип бир. Эмнеси жок, ар ким эле артын бошотуп берип атат да өтүп кетти деп. Анан кайра келип ушинтип убара кылып отуруп алды. Эми карасаң, ушу сүйлөп аткан кишини сыйлаган жок. Отурган кишилерди сыйлаган жок. Ошолчу, сөзгө баа берген жок да. Эмне жөнүндө сөз болуп аткан баа? Мына мындан эмнени күтсө болот? Мисалы үчүнчү, кээде ошого таң калам да. Биз муну бекер айтып аткан жерибиз да. Илгери баягы айтат го. Сөзгө булар түшүнбөйт да. Маанисине түшүнбөйт. Илгери айтат го, бир король Европада болгон да бул окуясы. Бая свитасы менен жан жөкөрлөрү менен охотого чыгып, команды коолап кетет да королчу. Беркиле светалар таппай калат. Каманы качып кетсе король артынан таппай калат королду. Король өзү адашып жүрүп караса бир бадал кыймылдайт дейт. Караса бир кедей жатат дейт ары карап. Мына басып келип кимди карап атасың дейт. Ай бул аякта бир король охотого чыгып тур деп угуп атам. Мен королду көрө элекмин. Ошо карап атам дейт. А король сен көргөн эмесмин? Көргөн эмесмин дейт. Отур. Артка чыгаш. Мен сага королду көрсөтөйүн дейт. Ал чыгашып келет деп айтып атпайбы? А мен кантип тааныйм королду дейт. А мынаны мындай таанышым дейт. Король барганда элдин баары тизелеп башындагы баш кийимин алат. Бир гана король албайт баш кийимди. Түшүндүңбү дейт? А түшүндүм дейт. Король барганда чуркап жүргөндөр королду көргөндө чөгөлөп баш кийимин алып атпайбы? Анан король ыраазы болгон артын карап. Көрдүңбү ким король экен десе? Дейт. Кудайысын түшүнгөн жокмун. Баары баш кийимин алды. Сиз экөөбүз эле баш кийимибизди алган жокпуз деп коет. Так ошондой болуп атат да. Ким менен отуруп, кайсы баалыктар менен отуруп, эмне баалыкта сүйлөшүп жаткан билбейт да. Менге да айтым келет ушул замандаштар. Ушул сөздүн баягы уугумса айтам, уулумса ук дегендей айтып атам. Биз мындай бир улуу сөздү кыйналып, кысталып айтабыз. Далил менен айтабыз, ошону угуп жүрүп, мындай бир маани бериш керек да. Жанагы сиз айтып аткандай, Сартаке менен Орманкан экөөнүн жанагы эме диалогу Орманкандын залимдигин ала турган болсо, Сартакенин башы кетип калышы толук мүмкүн болчу. Мына ошол акыл данышмандыгынан улам ошол ханды дагы ызалантпай, ханды да элдин көзүнчө сындырбай, акырын мына айтпай да койдум, унутуп койдум деп ушинтип
Мен андан көрө эс алайын, сиз да чарчадыңыз дегенде кылып туруп, ыңгайын таап, кырдаалын таап чыгып кетип атат. Ошол тилдин күчтүүлүгү, тилдин мыктылыгы ушунда да. Тилдин мыктылыгында кол сүйлөп коюу эмес, ошол кырдаалдан кандай кырдаал болбосо, болбосун. Ошону тигинин дагы арабасы сынбай тургандай, өгүз өлбөй тургандай кылып туруп, ошол кырдаалдан чыгып кетип болуш керек да. Мен эми ошол айтып атпайм кырдаал тууралуу. Биз кээде ойлоп коём мен, ошо санжыраны алып жүрбөймүнбү? Кыргыз казак баягы кой королош айда аралаш жашагандай да негизичи булардын кээ бир макал лакаптары мына биз айтып коёбуз ат айланып казыгын табат деп казакта айтат ат айланып казыгын табады деп мисалы үчүнчү булар окшош да анан мен бир таң калган кыргыздын уламышын казактар биздики деп жүрөт мен эми ал кишинин атын айтпай эле коеюн бул төлө бийдин жээни өзү тың чыккан белгилүү төлө бий жана биз айтып атпайбыз карлыгач бий деп казакта калмактар келип казактарды талкалап мисалы калмактар качып казак калмактар келип казактарды кырганда казактар качып кетет да анан калмак каны келе жатса бир эле ала чыгып турат төлө бий качпаптыр анан басып келип сен эмне менден коркпойсуңбу эмне качкан жоксуң десе мен деле кетет элем мени менен кошо карлыгач уялап калды баласын чыгарып атат ошон үчүн күтүп калдым деген да ошого аябай таң бирген да ушу төлө бийдин жээни болгон биздин карачы биздин уламыштын казактарга окшоштугу ал сөз мындай да калмактар элчи жиберет силердин айгырыңар кишенеп биздин бээлер баягы кулун салып койду төлөйсүңөр дейт анан булар казактар чыгат айланайын мылтык атмак түгүл айкырсаң багырсаң да алыс жер биз буяктан кандай жетмек элем жөн эле баягы күчкө салып атпайбыз эмне кылабыз дейт да бир үч төрт күн кеңешип отурушат анан жанагы бул ар басат бир 12 жашар бала экен дейт ар басат бир басат айтып атат аталар эмнени сүйлөшүп атасыңар чечпеген эмне маселе бар дейт сен ойноң оокатың кылып ойноп жүрө берчи биякта элдин тагдыры чечилет жок мен деле катышайын менде институтум бар эмеспи дейт ой катышсаң ошол биздин айгырыбыз кишенеп тиги калмактардын бээси кулун салып салыптыр төлө деп атат кантип төлөйбүз дейт ким барып айтабыз дейт ушунда болбойт да дейт анда мени жибериңиздер дейт сен эмне тамашалап атасыңбы бул элдин тагдыры чечилип атат сен мени жибербейсиң эле мен чечип келейин дейт кетсе менин башым кетер дейт анан сакалдуу бар эмес сүйлөшүп алгыла дейт анан бул кызык бала го мээде өлөрман окшойт бара берсин дейт айтат барайын кышында болот да мага бир эчки бергиле анан төө бергиле дейт байлап алайын дейт бербедим дейт түшүнбөйт анан баягы кышында кетип баратып анан калмактын айылына киргенде үргөн иттердин баарын атып кете берет жаа менен анан калмактар бул акмак бала го деп анан ханына апарганда хан айтат да сен акмак эмессиңби эмне иттерди өлтүрдүң дейт ай мындай иттин ханым кереги жок дейт өткөн жолу бизге карышкырлар болсо жылкыбызды жеп атканда айкырып атабыз кыйкырып атабыз бакырып атабыз эч кимдер укпай койбодуңар дейт мындай иттин эмне кереги бар анда эч ким укпаса үрбөсө дейт сен кандай келесо баласың ай сенин айылың кайда менин айылым кайда дейт анан ошондой дебейсизби анан биздин айгырыбыз кичинесе сиздин бээңиз кантип кулун салып коюп атат дейт анан атаңдын көрү сен ким элең дейт мен элчи болуп келдим дейт анан жаш баланы жиберет десе сакалды десең эч ким менен сүйлөшсүңүз чоңураак десе төө менен сүйлөшүңүз дегенде ошентип жанагы сөздү чечип келген бала карабайсызбы сөздүн төркүнүн бул кыргыздын эле баягы эмеси да аңызы анан казактар ээлеп алганда талашат же жок тынчтык байке биздики деп айтам болду дейм сеники бул кыргыз башынан эле айтчу депчи карабайсыңбы ушул сөздүн мааниси ошол кыргыз казактын чогуу жашаганы көрүнүп турат да бирок чечендиктин баягы акылмандыктын баягы күч колдончу жерде сөз менен алып чыгып кеткени бул өтө чоң жеңиш да мен ошого токтолгом мына бул жанагы ошол кылыч менен чече албаган нерсени тил менен чечип кеткен маселе да мына казак менен кыргыздын санжыраларындагы жана кооз-экелдик чыгармаларындагы окшоштуктардын баардыгы тең эле бир эл экендигин тастыктап атпайбы ооба талашып атканда бир эл экен эч бир талаша албайсың мына ушул жана санжырага жана сөзгө да байланыштуу нерселер бар мына биз баягы айткандай эле акелерди айтып эле жалаң эркек адамдарды айтып эле энелер жөнүндө азыраак айтып калабыз да бул энелерден эмне сөзмөр адам чыккан эмес беле энелерден даанышман аялдар чыккан эмес беле деген дагы сөз болбосун да себеп дегенде атасы жаман асты асты оңолот энеси жаман эзи эле оңолбойт деген кыргыздын макалы бар эркек бузулса үй бүлө бузулат коом бузулса аял бузулат деген нерсе бар да ошон үчүн кыргыздар ошол бийиң биринчи ошол кыздарын жакшы кыздарын таза кыздарын мыкты тарбиялаганга аракет кылган себеп дегенде ошол баатырды дагы чеченди дагы эне тууйт экен да тулпарды күлүктү жүйрүктү аргымакты бээ тууган сыяктуу мына энеден эненин тарбиясында өсүп эненин тилинде сүйлөп атабыз да анан ошол 12 жашка чейин ошол эне тарбиялап өстүрүп ошол таасирлентип
чоңойтуп атат да. Санжыраны дагы, жомокту дагы бүт ошонун бардыгын тең эне берип атат 12 жашка чейин. Анан 12 жаштан кийин балага жеткенден кийин мына эми атаңды ээрчип, атаңдын кесибин үйрөн деп мага атага берип атат да. Ошон үчүн мынагы чечендик өнөрдө дагы энелердин орун дагы ошол эле каникей энебиздин, ошол эле айчүрөктүн ушундай бул жанагындай кайыптан табылган акылдарын дагы айтпай кетпесек болбойт да. Мына кечээ өнкө эле чыгып аткан жанагы Курманжан энебиздин эле бир эле сөзү мен айтат. Алыста жүрөсүң, курсагың ачат, кийимиң кирдеп калат. Бир өзүңө жарактуу, керектүү бир ылайыктуу бирөөнү нике кыйдыртып алып даткам деп аян. Мына бундай акылдар, мындай акылды ким айтат? Ошол эле каникей энебизден Манастын кой десе болбу жана чоң казатка кетип бараткандагы айткан нерсеси кечээ күнкү эле мына Кенен Сары менен жанагы карындашы Бопукандын Кенен Сарыга айтып аткан сөзү кыргыз менен оп окшош эле болуп атат да. Жол болсо Райымбек кадимки мына тер жайлакта өткөн Райымбек болуштун кемпири ошол кемпирин айтып атпайбы? Ошол бир өзү төрөбөй калыптыр, кийинки аялдар төрөгөндөн кийин төрөгөндө эле алып кетип калчу экен балдар. Анан 5-чи, 6-сын төрөлгөндө алып кетип баратканда баагы чыңырып ыйлай үйгөн экен. Айлан айым Кудай, эмне мен жаздым эле? Бир балкылдатып энем баламды эмизип бир энелик мээримди төгүп бир энелик мээримди көрбөй өтүп кетем ба? Ага өтүп кетем ба айлан айым Кудай? Эмне мен жаздым эле деп шолоктоп ыйлай үйгөндө анан тиги аял эне кайрылып анан кийин айткан экен. Айлан айым ай аялдык кылып койдум, аялдык кылып койдум. Карачы деп. Сенин жатының мыкты эле, сүтүң начар эле деп айткан. Эми бул эмне деген касиет эми карасаңыз сенин жатының мыкты эле дейт сенин бирок сүтүң начар эле дейт эми балаңдын кем тукум болуп калбадыбы элүүдөн тукум ашпайт деп мына бүгүнкү күндө Кубат Жакыпов деген агайыбыз ошол боркемиктердин санжирасын жазды ошондо окуп алып таң каласың эми ошо элүүдөн ашпайт дейт 48-49 ушинтип эле бир ошол эми ошол эненин ошол төрөп атканда ошол төрөп аткан аялдын ошол балдарынын келечекте кандай болуп калганын ошол айтып коюп атат да. Бул эми бул кайыптын иши деп айтабыз да. Бул илим түшүнбөйт. Биз айтсак азыр бул скептикалык көз караш менен карап атканда окумуштуулар болот да. Бул эмнени сүйлөп атат депчи. Андай кыйын экен далилдеп берсин да. Көкөтөй чеченди баардык эле кишилер кыздар биле бербейт. Чындыгында көкөтөй чечен абдан чечен адам болгон. Биз ошого бир көкөтөй чеченин бир окуясы менен үзүндү катар айтып берейин. Бул көкөтөй чечен Тунум Сейит туугандарынын таарын Кочкорго көчүп келет. Ошол жердеги жапый болушка эртеси Бишкектен чабарман келип кат тапшырат. Жапый болуш кат токуп жатып эле жанында жигитине Көкөтөйдү чакыр. Даярданып келсин, жолго чыгабыз деди дейт. Көкөтөй шашып келгенден кийин эле жапый болуш: "Эй Көкө, келдиңизби? Бул жигит Бишкектен келиптир. Өзбек бай өлдү" дейт. "Топурак сал" деп атат. "Атыңыз тың беле, кечинде чыгып кетсек коногунда барып калабыз" деди дейт. Булар жүрүп отурушуп түнү бою. Эртеси Өзбек айылына жетип өкүрүп түшүшөт. Бир 200-дөй боз ити келген экен. Өзбек байдын сөөгүн коюп коюп, куда сөөктөрү келе элек деп, кишилерди кое бербей, ат чабыш, ар кандай оюндарды ойнотуп, элди кармап турган экен. Көкөтөй менен жапый болушту аттан түшүрүшүп, акталган, астына килем төшөлгөн, дасторкон жайылган, үстүндө 5-6 шише толуп турган үйгө кирип отургузуп, сыйлай башташат. Анткени жапый болуш бул солтого күйөө бала экен. Жезде деп кыз жигиттер сыйлап улам шишеден куюп берип атты дейт. Көкөтөй чечен улам 100 граммдан ичип коюп, денеси чымырап, тердеп, аны чалкалап жатып алып жанында отурган солтолорго атагынын көрү. Мына өлүм деп ушуну айт. Баары жайнап турат, каалаганды ичесиң. А бизде киши өлсө ачыган жарманды ичирбейт. Чөгөлөп отуруп ушинтип өлсөм экен менде деп кайгырып отурсаң бейишке чыгасың деп айтат молдолор деп сүйлөп отуру дейт. Андан кийин көккө чыгып тышка чыгып көк чөбөрдө отурса ар жакта бир 30-дай киши бир адамды тегеректеп алып отурган экен дейт. Көкөтөй чечен солтолордон сурап атат дейт. Солто туугандар, салабатты орто отурган жигит ким деди дейт. Ал ушу Өзбек бийдин тууганы болот, аты Алымбек баатыр. Ушу Өзбек бийдин зыйнатын ушул киши көтөрүп атат, биз сыйлаган киши ушул деди дейт. Деп коюп угуп отурса булар баягы ошол топ илгерки жүрүш жөнүндө, жөө чабыш жөнүндө сөз кылып аткан экен.
Эмнегедир булардын эле жоо чапканы бугурусу болуп атат. Көкөдөчтөн жанда солто аксакалдардан сурап атат дейт. Солто туугандар, бугу бел карап сүйлөп жаткан маңдайында тиши жок. Узун жаак, ыңырчыктын коңулооздонгон сары киши ким деди? Кана-кана ал киши сарбаш болот, сарбаш тууганыңды дейт. Ал ары карап сүйлөп жаткан кара томолок киши чай туттукчу кебетеленген ким болот дейт? Ал солто болот, өзү баатыр киши. Эрдигин айтып жатса керек дейт. Бир убакта эле бир казак сөз алып, биз деген бугу деген элди шаап эдик деди дейт. Ушундукканда көкөдөй чыдабай кетип, бугун эле чаап атышат, мунун калчынын билейинчи деп басып барган экен. Басып барса баягы эл толтура Алымбекти тегеретип отуруп алышкан экен, кирип барарга жер жок. Ана ошондо көкөдөй алыстан кыйкырат дейт. Салам алейким, Алымбек баатыр. Сен мен учурашайын деп турам дейт. Чочуп кеткен эл бугандай алыстан бакырып сүйлөгөн. Адеби жок деп карап калды дейт. Бул менмин. Бугу уруусунун Тынымсейит тукумунан болом. Атым Көкөтөй. Сиз менен учурашайын деп турам дейт. Анда Алымбек баатыр: "Ой, алыстан келген тууган турбайбы? Киргиле" дейт. Ал баягы кирип келип эле Алымбектин оң жагына отурганда эле Алымбек баатыр баягы сурап калат: "Эй кандай, бугу туугандар аман эсенби? Мал жаныңар аманбы?" деп. Анда Көкөтөй: "Кудайга шүгүр. Мына эки умурун эле бугу туугандарыңдын туурдугу жыйылбай аман эсен жатты эле. Мына азыр ушул жерден угуп атам. Сары жаздын баштап Каркырадан бери Ысык көлдүн күнгөй тескейиндеги эле бугуларды бул жердеги солто сарбагыш казак мазагын калмак салмак эле чаап атат. Деги бугудан бирдеме калдыбы? Ошону сурайын деп келдим." Алымбек баатыр: "Бу көлдүн айланасы 4 күндүк жол, чүйдүн айланасы 4 күндүк жол. Бул баатырлар эртең менен да чыгып эле кечинде бугуну чаап келип атат. Кечинде кетип эле бугуну чаап келип атат. Деги бугудан бир киши калдыбы?" деп атам. Ошонун чындыгын билейин деп келдим Алымбекжан дейт. Анан Алымбекжан каткырып күлүп санын кармап чаап: "Ой, силер оңбогондор. Ушундай кудайды карап каптай айтсаңарчы. Ушинтип айтасыңар, мына угуп аткан бугу чыдабай келген турбайбы?" дейт. Анда Көкөтөй айтат: "Алымбекжан, бир эки дагы сөзүм бар эле" дейт. "Айтыңыз, айтыңыз тууган" дейт. "Бу күбөлүү сөз никелүү катын" дейт. "Мен күбөсү менен айтайын. Абалы бойдо отурган кишилер менен тааныш болайын. Буэреки маңдайында тиши түшкөн ыңырчыктын коңуноздонгон сарбагыш тууганбы?" дейт. "Ошол сарбагыш тууганым, сарбагыш тууганым" дейт. "Эй сарбагыш тууган, сен кайсы бугуну чаптың? Кайсы жерге барып чаптың? Баягы чагалдактын байталынын чырында ормонуңду саяк Алыбек кармап алып, бугу Балбай кармап алып өлтүрүп, курсагын жарып, киндигин сыртка сыйрып сууруп жатканда сен кайда жүрдүң эле? Же эмне башка жортуктарга кетип калдың беле? Пайгамбардын жашына жетип калыпсың, ыңырчыктын коңулооздонбой чындыкты айтсаң болбойбу?" деп анан бурулуп Алымбек баатырга айтты: "Э Алымбекжан, буэреки кара тору томолок чай туткуч кебетеленген солто тууганбы?" дейт. Тиги күлкүсүн араң тыйып: "Осо солто тууганың, солто тууганың" деп кутулат да айтат: "Эмне солто тууганың? Карайлар айтчу эле, солто элдин тогу, саяк журттун шогу, бугу менен сарбагыштын баарынан жогу" деп. Жайлата аштыктын четинде, арыктын кулагында болуп, канжыгасынан темир күрөк өксүбөй, чүйдүн ысыгында 5-6 ай каратаан чымындар менен кармашып, көзүнүн чылпагы муштумдай болуп, жал куйругу союлдай болгон атыңды, тыртайган атыңды минип алып кайсы бугуну чаптың? Кайсы жерден чаптың? Далилиң менен айтпайсыңбы? Эр эрдигин эл баалайт, эже эрдигин сиңди баалайт дейт. Силер эрдиңерди эл ай деп эле өзүңөр айта бересиңерби? Жоротмун адам чапкан жерин, элин, жерин, өңүн түсүн айтса угумдуу болбойбу? Анан жөн эле эр сайдым, мал алдым деген сөз туура эмес болуп калат тууганым" деп туруп анан казакты карап жаап: "Атаңдын обузурайын казак, бугу деген эди шаап эдик, шаап эдик дейсиң. Сен шаап эдикти кое тур,
Karasu'da Kırgız batırlar kaptap kirip, Kazak'ın Kenesarı Orozbay Ercan'ın başın kesip, Kazaklarını talkalap, uzun ağaçka kırıp, kup salgandı. Sen kayda jürdün böyle? Sen başka şaka yetip kaldın böyle? Buğu degen eldik, şaap edik, şaap edik desin. Sen buğu emes, elik çaptın batağın Orozbay'ın deyip, kıykırıp dat deyip. Al görse Kazak baybalar kaçıp kettir. Mına oşonda da kökötöy jalgız barıp, şu buğunun namısın saktap kelgen. Ушул жанагы биздин баалуулуктар өтүп кеткен кишилер. Сөздөрү ушуга чейин баалуу болуп атат да бизге. Биз ошону эле урматсыз мандаштар дагы бир кайталап коюп атабыз. Лайым эле чечендер көп чыксын. Баягы элге жараган чечендер чыксын. Бизге бул чоң кубанычтуу болот. Биз ушул учурда деле баягы адам көзөтүп кеткенде түшүнүп калат экенбиз да. Кыргыздардын бүгүнкү күндө өтө көп кайталанган нерсе бар, чечен барбы деген. Бүгүнкү учурда чечен барбы? Акыркы чечен ким андай чечен жок дейбиз да. Чечен жок эми чечилип сүйлөп берген, жанакындай акыл чечендик кылып, жанакындай сөздөрдү айткан, мисалы Чыңгыз Айтматов деле адамга күн сайын адам болуп кыйын деп атпайбы, ошол нерсени эмеден алган адам болуш аста-аста жаман болуш бир паста деген сөздөн алып атпайбы? Мисалы ушул немесинде акыркы чечен деп бул жанагы тыны кадимки эле тыныбек Манасчынын баласы Актанды айтат да. Siz Kökötöy'de ayıp otursanız oşol Kökötöy'de ne deyip jazkan? Emin karap otursun, okuğun, okuğan sayın kayra okuğundu kele turgan kılıp jazkan da. Mına oşol baa bizge de kuyruçuktu olya emes kuduldık jağın ayıp olup, al baa kuduldandıp, janagınday manaptardı, janagınday körkü adamdardı sözkö jığış üçün kuduldanıp atıp, anan kelgen de. Anan emin buğa attı berip atkanda dagı Bayzak Batırdın janagınday attı bergendigi de jöndön jön emes de. Ошол эле Жоошбайдын, Бекназардын, Мамашанын, кечээ Шаршендин ушулардын бардыгын тең окуяларын карап отура турган болсок, ушулардын көптөгөн нерселерди алабыз да. Биз ошолордун сөздөрүн көбүнчө биз баягы тамаша ретинде алабыз дагы, тамаша ретинде алабыз да көп түпкү маанисин түшүнбөйт экенбиз да. Мына бүгүнкү күндө айтылып атпайбы, мына азыр куудулар чыгып атат. Куудулар чыгып бир нерселерди сүйлөйт, эч ким күлбөйт. Ал эми сенин ошол кылып аткан сенин бир жасап аткан кылык жоругуң айтса күлөсүң да. Биз өзүбүз көзүбүз гана күлүп калдык да. Ал эми ошол эле орус элин карай турган болсоңуз, кичинекей бир нерсени айтса эле элдин баары эле тиягына деле кыйрап жыгылып аткан, бул жагына деле кыйрап жылып аткан да. Биз мындай жылмайып эле карап коебуз да. Ошондо мына биздин өзүбүздүн философиябыз дагы ошол тамашаны мына карасаңыз агай бир маселе айтпасак болбойт да. Мына кыргыз ушулардын баардыгын тепкичке коюп койгон. Бул азыр тепкичтен кетип калды да. Мисалы Азил деген бар, Азил бар, Шакава бар, Мазак бар, Кашык бар, Каймана бар, Чимчимай бар. Ушунун баардыгын биз бириктирип келип туруп эле тамаша деп коебуз да. Бирөөнү кордоп атасың, мазактап атасың. Аны тим эле жер жерине жеткирип атасың да, кемчилигин айтып атасың. Көзкөн айтпасаң чолоксуң, аксаксың, тигинде деп атып кемсинтип атасың дагы, тамашалап койсом көтөрө албай атам деп атасың да. Эми тамаша менен Азил Шакава кандай жерде айтылат? Кимдердин ортосунда айтылат, э? Жол болсо мисалы кыргыздар айтат, кашык кадырлашты бузат дейт. Кашыкчыл эле деп. Жана адамдар бар го, жана мен жана эндерди айтып атканда калктын айтканы бар да. Энем ушунчалык кашыкчыл, каргызчыл адам эле дейт. Каргап, каргап атканда дейт, акылы таза адам аны угуп тура алчу эмес дейт. Мына каргышы минтип каргачыл эле деп айтат да. Минтип айткан экен да. Арчылган пияз болуп кал. Актаган таар болуп кал. Ат оттогондой бол, өлгөндө жалгыз бейит болуп кал депчи. Эми карасаңыз эми, эми актаган тару өнбөй каласың, арчылган пиясың солуп калат. Жылк оттогондой тамырың бүт бары үзүлсүн. Жок бол деген сөздү айтып атат да. Мына ушундай бир маанилер жатып атат да. Анан биз ушул нерселерге келгенде эле каргыш эмне экенин, батан эмне экен деген, кашык эмне экен деген билбей калып атабыз. Ошон үчүн айтып атпайлы, кашык кадырлашты бузат дегенибизчи. Кээ бир кашыкчыл болуп алдык да. Кашыкта ал кашык жаман эмес. Кашыктын артында кыргыз айтып атат, кашып каласың, кашыба. Кашаба. Кашык менен айтпа. Айткың келе түз айт. Ал эми жана биз сиз экөөбүз маселе көтөрүп аткан көкөтөй болобу, куйручук болобу, бетке айтып атат. Бетке айткандын зары жок деп. Жанагы мына ушул Садыр аке менен Карачакелерди да айтпай койсок болот да. Калыстыкты сурасаң Карачакеге барып деп жанагы кадимки эле тыным сейиттердин жана кимдердин көчүп кеткендигинде Карачакенин жана маймыл атанын 80ге чыккандагы Чыныбай Оёздун жардамчысы Малай болуш керек. Малай келип атпайбы? Ошондо келгенде өтпөй коюп атпайбы? Өттүңүз десе Малай аксакал өтпөгөн жерден мен кантип жогору өтөм депчи. Отуруп албадым. Анан эми алар акмак эле экен.
Эми ошого болушасызбы дегенде, оо, акмактыгын көрүп атпайлыбы? Кап кайдан келип, сен билип, кан кайдан келип, мен билип, ошон үчүн акмак болуп мына буугалар өздөрүнүн жерине ээ болуп айтпайбы деген сөзү мени гана түшүндүрдү. Караңызчы. Мына мен үчүн баягы жакшы айта албай калдым эле, эң туура айттым. Ушуларды элби деп атпайбы? Ии. Ушуда эле акмак эл деп атпайбы? Ошону айтып. Булар жазасын алды деп. Туура. Оо, булардын акмак экен да. Чындыкта. Булар өзүнүн укугун билбей атпайбы? Укугун билгенде кап кайдан келген сени, кан кайдан мен келген мени баш жыгылат беле булар. Карагыз. Эй, кадим кандай сөз. Ошого жанагы чыныбай сынбады го. Сөзгө жыгылып, аны жанагы токтотпады го. Айтпады болду. Кечирим сурап, анан кайра көчүп келсин деп уруксат берип атат да. Карасаңыз эми ошол жердеги чыныбайдын дагы сөзгө муйганы, сөзгө жеңилгендиги. Карашакенин да бул ошол оюздун жардамчысы тиңитип коет, минтип коет дебей, ошону бетке айткандыгы да. Анан бир жерден дагы бир маселе бар да, булар Карачаке, Садыраке, Кыдыракелер булар замандаштар. Замандаштар. Биринен бир 20-20-15 жаш эле аралыктары ушундай да. 20 жаштан айырма бар да, бирок Карачаке менен Садыракенин айтышып калган жерлери бар да. Бир чогулушка дейт. Согулушта Садыраке келип, атайын бул Салтыраке барып, анан каракол тарапта жыйын өтүп атса, Карачаке кечигип келип калат экен. Анан кечигип калып калат, элдин баардыгы тең эле Карачаке эл менен учурашып өтүп баратса, эч ким күлбөйт, жөн эле жерди карап тиктеп калышат мыйыгынан эле. Анан Садыраке да булар эмне болуп атат деп мынтип караса, баягы тонунун, сары тонунун этеги баягы караганга тилинип, булайып көрүнүп калыптыр. Тери сыйрылып кетсе, айрылып кетсе, жүн чыгып калат. Көрүнүп калат. Жүн чыгып калат. Жүн чыгып калса айтып атпайбы Садыракечи? Эй карачым, бул сени бул сумдук сени бир сумдук зайып алды деп ойлоп жүрсөм, теменени көчүгүнөн түртпөгөн бир зайып алып, бир кор болуп жүргөн турбайсыңбы? Эй карачым деп десе, ошол Карачаке кара эки жагын карап туруп анан кийин түшүнүп калып анан кийин акырын ордуна отуруп алып, алда жумуру башка бүткөн акыл ай. Сен кечээүгүн эле тиги жанагы бээнин ынак сүт бээ сайым деп бээтеп, жанагы көнөктөгү сүтүң мойнуңан бери ынак сүтүң барды койнуңа куюлганыңды баарын унутуп калган. Ныша батыр жылкычы болгон. Ныша батырдын жылкычы болгонуңду унутуп калган турбайсың. Алда адам дагы бир унутчактык ай деп бир кейиген жери бар экен да. Карасаңыз мында бул жерде эки данышман адам, данышман деп эле коелучу бүгүнкү күндө данышман адам экөө биринин бирин кемтигин чукуй коем деп мына ушундай болду да. Бул чоңколор өзү жердин аты деп айтып атасың мына түштүктө. Барчы эспасоң атаңдар чоңколор барбы деп калышат да. Чоңколордун эмеси аябай көп да, баягы сөз мөрдүгү. Мен ушул жерден бир нерсени дагы айтып коеюн. Согуш жылдарында башкармаларды алмаштырып турчу экен да, ар кайсы региондорго барып иштетип. Чүйлүк башкарма Ошколго которулуп барып, согуш жылдарында иштеп калыптыр. Эл кыдырып, жер кыдырып, талаа кыдырып, баягы караңгыда келе атат башкарма бригадир мененчи. Анан башкарма айтып коет, бубасты кетип бара аткан эки киши чоңколорбуз, ооба чоңколор дейт. Ой, буларың аябай кудул болду, токтотчу мага бир күлдүрсүн дейт. Анан тиги бригадир айтты, эй бул чүйдөн келген киши, чоңкосуңа да бир күлдүрүп койчу дейт. Анан тиги чоңко айтып, айланайын башкарма, биз күлдүргөнүбүз чын, бирок аябай чарчап турабыз. Биз күлдүргөндө адамдын оозу жал жайып, кулагы делдейип калат деп турду. Көрсө башкарма өзү ошондой экен да. Карабайсыңбы айтканынчы? Чоңколор жөнүндө сөз козгосоңуз күлгүй келет да. Бул жанагы феномен экен да. Жанагы пацандардык түзүлүш менен келип калат экен. Ошол айылда бир эмес баардыгы тең ошол сөздүн маңызын, кепти жеген сөздү өстүргөн адамдар экен да буларчы. Сөздү ушундай сөздүн ооматын кетирбей, кептин кереметине чыгара сүйлөгөн адамдар экен да. Бардыгын тең жанагындай салыштырмалуу, окшоштуруу иретинде айтылган экен да. Анан илгерде ошол мединде барып ошол чоңколор менен барып айтышып келем деп барып коркуй бир келинден жеңилип калып келе берген. Тоголок молдо барып анан Тоголок молдо өзү кичинекей киши экен, бирок тоголок экен да баягы кары ийлек мезгилинде го, анан кой жайып жүргөн кичинекей балдарга жолугуп калып анан айланып кетейин. Силер ушул жердик болосуңарбы, ооба ушул жердик болобуз. Анан чоңколордун айылы кайсы десе, тиги бала 2-5 жашар бала карап туруп, мына тоого чыгып туруп, мына тоголонсоңуз эле жетесиз деп. Көрдүңбү кандай айтты? Мына бизде баягы кыргыз элинде ушуну айтылбаган үчүн ушунун баары калып калды да. Анан кыргыз айтат, көзү сокурдан дагы көөдөнү сокур жаман деп. Биздин көөдөнүбүздө ушу жок болуп атпайбы? Биз болгонун айтып, азыр биз ар азыр элге жеткирип койсок, аз болсо да уккан адамдар бар, баягы кулак салган адамдар, ошолор
айтып жүрөр деген ойдобуз да. Азыркы учурда мындай биз баягы сүйлөшүүчүлөрдү таппадык. Мына тилекке каршы биз 2-3 кишини чакырдык эле. Барлы чын айтканда качып койду да. Жакшы нерсени айттыңыз да. Жанагы кыргызда бир дагы макал бар эмеспи? Сөз бузат, иш бириктирет депчи. Муну жалпы бирдиктүү аткарылган иште көп нерселер аткарылат экен да. Анан баа сөздү сүйлөп койсо эле бул сөз шундай болуп калган жок да. Сөздү айтып берүүнүн дагы анан техникалары дагы мына бүгүнкү күндө техниканын жетишкен заманы, ушул столдордун баардыгын тең эмне себептен мына мондай 90 см, 120 см деп ушунун баардыгы тең эки адамдын мамилесине карата жасалган да, эки жаңы таанышып аткан адамдар канча аралыкта туруш керек, кандай туруш керек, элдин алдына чыкканда кантыш керек, мисалы жанагы өзүңдө боло турган нерсе эмне себептен жанагы кафедраны же трибунаны ойлоп чыгарганда. Мисалы ошол эгерде сен трибунанын ичинде, илгерки трибуналдардын ичине бир эмес эки адам батып кете турган болчу эмес беле? Анан ал ошондой болуп анын баягы ыңгайлуу жактары да болгондо сенин көп нерселериңдин баардыгын тең жашырып турат. Бутуңдун кыйшак экендигин, шымыңдын эки кыр болуп чыгып калып ушуга окшогон нерсе. Мисалы элдин алдына чыгып сүйлөп аткан адамда сөзсүз толкундуу болот. Толкундуу болбой койбойт да. Эмне себептен жанагы эфирден качып атат? Себеп дегенде эфирден качканда дагы ошол сөзгө кандай ушул кырдаал турабы э? Бул жанагы окуган нерсесин эле айтып берип койгон эмес да. Сөзгө сөздү кубалаш керек. Сөзгө сөздү байланыштырыш керек. Анан сиз бир нерсени айтып атсаңыз, мен экинчи нерсени айтып атсак, сөзүбүз бирибизге коопшпойтса, байланышпайтса, айтат да, бул тиги бээн айтты, бул төөн айтты. Бул кандай депчи? Сиз экөөбүздүн маегибиз болбой калат эле да. Ал эми мына ошол үчүн бул сөздүкү кыйын жана илме кайып деп баардыгы тең эле жазмакердин баардыгы тең. Жазмакер деп айтпайынчы, жазуучунун баары эле чечен болуп калган жок да. Мыкты жазгандар, мыкты жазгандар сүйлөй албайт эл алдына чыкканда. Ошондой андай өнөр жок болуп калышы мүмкүн. Мыкты сүйлөгөндөр бар, жаза албайт да. Ал эми жана өзүңүз айтып атканы мединөңдү жазгандан да, айткандан да, сүйлөгөндөн дагы баатырдыгы, көк жалдыгы чечендик өнөрдө жанагындай жүрөк болуш керек да. Октябрыбызда биз белгилүү гана ишлерди айтабыз. Китепке аты түшүп калган, заты түшүп калган ишлерди. Бирок баягы мен өзүм карап жүрөм. Көп кишилерди баягы ата тегинин сүйлөгөн сөздөрүнө кызыгып алдым да. Жазылбаган үчүн эле калып калган экен да ал кишилерчи. Ушундай кишилер көп экен да. Мисалы үчүн бул китепте деле бар. Бир аксакалдан сурап атпайбы? Аксакал, ден соолугуңуз кандай деп. Ай балам, ден соолук сурайсың. Карыганда катын жо, келин менен кызың жо, эңкейгенде элиң жо, тизең менен белиң жо, мунун баары болсо жо, кайдан болот дениңиз соо дейт. Карабайсыңбы? Ушул сөздө баарын камтып койгон да. Мына ушундай укулуктуу сөз. Жана биздин макал лакаптарыбыздын баары тумуштан алынган экен да. Кыргыздардын чечендик өнөрүнүн калыптанышына, өнүгүшүнө дагы мынау ислам дини дагы аябай көп жакшы жактарын кошкон да. Биз жөн эле мындайке жөн эле кыргызчыл боло бергенден да чек болот да. Ошол мына ушул бир нерсени айтып өтөлү да. Мына сиз азыр окуй айтсаңыз. Бир мына шакириттикке баратканда ошол Кудайдан тилейт экен шакирит. Кудай анан Кудай. Ушул устатымдын бир кемчилигин көрсөтө көрбө деп. Сен кемчилигин көрүп койгон жерде ал жерде сага жанагындай жукпайт экен. Илим жукпайт экен. Сен угуп аткан окуса койчу өзүбүз эле билбейт, өзүбүз эле кебетеси бултурбай ушул мага эмнени үйрөтөт деген адамда текебердик пайда болот экен. Аны кемсинтүү пайда болот экен. Өзү деле билбейт деп. Ошон үчүн карасаңыз жанагы кадимки окууга баратканда ошону тиленет экен. Мен ошол устатымдын бир кемчилик жерин көрбөйүн деп. Ушунчалык ал идеал болуп туруш керек да. Идеал ал тамак жебейт, периште сыяктуу көрүп турсаң, канчалык ошончолук маани бере турган болсоң ошончо илим жугат. Айткан нерсесинин баардыгы тең акылыңа кирет экен да. Бир эле окуя бир ушул бир алым сабак өтүп атса бир бала кечигип келет экен. Кичинекей бала кечигип келет экен, баягы алым жардамчылары менен отурат да. Отуруп келсе ордунан тура калып, ой кел деп акырын кишинин эмени отургузуп, киргизип отургузат экен. Анан сабак бүткөндөн кийин бир жанагы азыркы тил менен айтканда ассистент болуп отурган устага сизден бир нерсе сурайынбы дейт экен. Сура дейт экен. Сиз ушул кечигип келген балага аябай жакшы мамиле кылдыңыз. Башка балдар кандай мамиле кылган жоксуз. Ал деген тиги көчөдө күндө эле арак ичип жүргөн алкаштын баласы да дейт экен. Анан жок сен антип айтпа дейт.
Атазысы ичкендер, бирок ал мен устазым дейт экен. Анан тий күлөт экен. Коюңузчу, сизге кантып, сиз ал белгилүү алым болсоңуз, сизге ушул алкаш эмнен үйрөттү дейт экен. Ан дегенде айткан экен дей, ал мага күчүктүн качан ит болорун үйрөткөн. Карасаңыз, күчүктүн качан ит болорун дегенде, мен муну илимдин докторлорунан сурадым, биологдордон. Айткылачы, күчүк качан ит болот. Көпчүлүгү билбейт экен да. Бул баа народное знание, элдик билим деп коюстай. Кыргыз эми ушунчалык жана кыраакы баамчыл эл деп атпайлы. Ан көрсө баагы күчүк качан ит болот. Бутун көтөрүп бир жерге барып зара кылганда, а бул ит болгон турбайбы деп. А күчүк кезинде калган жеринде ишин кылып жүрө берет экен да. Карасаңыз, күчүктүн качан ит болгондугун ошону үйрөткөндүгү үчүн ал менин устат катар. Мен муну билбей өтүп кетет элем. Ошону мага үйрөткөн. Bir nerseni yürütken adam sağa ustat bol esepdilet depçim şol Esteviz Dursunaliyev dağı şol biz sizlerge da mondo aytıştın türünü yürütpesek dağı biz sizlerge aytkan aqılıbız qatarız sizler ustat dep aytıp ötkülü dep özünü munday azırkı öner adamların oşunu aytıp ketken eken da Esteviz atanın oşol sözün estip koyum da söz söyle gelip klaska oturup auditoriyaga oturup sabak bergen agay dep al emi sabak berbeyen kişini agay emes экинчи катарда адам катары көрүп калган шарттарыбыз көп да. Мына биз окуу жайларда иштейбиз. Сабак берген студенттердин сабак берет, саламдашат. Сабак бербесең саламдашпайт. Бул мектепте да ошондой. Мен мектепте да иштегем. Сен мына мисалы жогорку класстын мугалимдерине башталгыч класстын окуучулар салам бербейт. Себеби ал ким экенин иши да жок, чатагы да жок да. Мага ушундай жерге келгенде айылдан айланайын дейсиң да. Айылдын маданиятынан, айылдын берекесинен айланайын дейсиң. Себептен да айылдын балдарында дагы да болсо, мына ушул айылдын тарбиясы менен улуу кишиге учураш, саламдаш, бейтааныш адам келип калса да учураш, сенден улуу деп ушуга окшогон нерселерди мынакей сөз менен тарбиялап атабыз да. Сөз менен тарбиялап атабыз. Багы Кудайдын жердеги аты салам да, саламдашуу. Саламдашып айтасың. Бизге де ушул мына сөздөрдү баары эле дос. Баары эле дос. Азыр дагы сөздү бусуп доске бүт коргулуп алдык да. Дос деген бир эле болот. Ал анын себеби Кудайдын бир аты дос деп айтылат. Себептен да биз анда баары дос эмес. Дос эмес да. Чыңгыз Айтматовдун өмүрүнүн акырына баратканда айткан жери бар мына. Көрсө жакшылыкты да бөлүшкөн адам керек экен эми түшүндүм депчи. Анан кыргыз илгертенин айтып койгон да. Жакшылыкты дагы жамандыкты да бөлүшкөн адам керек депчи. Сен жамандыкты эле бөлүшкөн деле ий деп эмес, ошол сенин жакшылыгыңа чыныгы сүйүнүп алган жамандыгың эмес. Жамандыгыңда сен тегерек деп адамдар жүрүшү мүмкүн, коюшунуп, кейип, аяп сени. Ал эми жакшылыгыңда сен чыныгыңды, сен жеткен ийгилигиңе чыныгы сүйүнгөн, өзү жеткендей сүйүнгөн бир гана дос болот. Бир эле дос болот да. Мына ошону дос деп айтсак болот. Ал ичи таарып кет. Бул адамга, адамдын табиятына таандык сапаттар болуп атпайбы? Мына ушулда маселелер бар да. Ошол өзүнүн баягы ичи таардыгын көрө албастыгын, ичи таарып кеткенин жашыра албай, өңү бозоруп, кызарып да таарып кеткен жагдайлар көйлө көрүп жүрөбүз да, көйлө көрүп жүрөбүз. Баягы бирөөнүн ийгилигине кызганып кеткен. Мен эмне үчүн мен эмес? Эмне үчүн? Ошол мындай адамдарды анан баардыгын эле дос, ошон үчүн достун 7 түрү бар. Ам жолдош, үзөңгүлөш, ушул ошого мунун маанисин кыргыздар ушунун баардыгын тең градациялап актайын бөлүп койгон. Кимди жолдош дейт, кимди тең түш дейт, кимди жоро дейт, кимди чоро дейт, кимди дос деп айтат. Ушулардын баардыгын тең түшүндүрмөлөп айтып берүү ошол албетте мынакей сөз өнөрүнө байланыштуу болуш керек. Албетте мына ондай сөз кыска убакыттын ичинде бүт баардыгын айтып коюу, камтып коюу мүмкүн эмес, бирок ошондой болсо дагы көпчүлүк окурмандарды кичине ойго салдыкпы деген ойдомун да. Мен да ошентип ойлоп атам, биз аракет кылып атабыз, колдон келишинче айтып жатабыз. Эми бир жерден дагы бир айтып кетейин, жана жанагы чечендиктерди бөлүп атпайбызбы? Мен калалуу көп айтам, ушул киши ханга дагы өзүнүн ой пикирин так айткан киши болгон. Коркпойт, бир чети агасы катары да айткан киши болгон да, ошондо деле ормондун ал характерин жакшы билет да. Ошо айткан киши болгон да. Ушундай кишилер баягы тек ашып көз өтүп кетсе көп эле болсо, дагы эле биз баягы үйрөнчү нерселер көп бир жерден. Биз азыр үйрөнмөктү илгеркилерди унутуп калдык. Туура, маселе жанагы сөз сүйлөп койгондо эле эмес, ошо биз укканды да билишибиз керек да. Сиз ушул жерден туура аябай жакшы белгиледиңиз. Биз баягы өзүбүз сүйлөйбүз дагы экинчи адамдын оюн укпайбыз да, оюн укпайбыз. Себеп дегенде ой асмандан келе турган нерсе да, сага келбей турган нерсе ал башка бирөөгө келип калат. Ал жерден сен пайдаланышың мүмкүн, зыян албайсың. Ошон үчүн ойду уга жүрүшүбүз керек. Ошол ойду уккан адамдар мына өскөн.
мына ойду уккандыгы үчүн көп нерседен ката кетирген менен көп нерседен көп ийгиликтерге жараткан Орманкан мына элдин ооздон оозго көчүп бүгүнкү күнгө чейин жомок болуп, аңыз болуп, ламыш болуп айтылып келатат да. Эгерде ошонун бардыгын тең калыгулай адамдар болбосо, башкалар болбосо, алар айтылат беле, сөзүңүз айткандай, не деген сумдук адамдар өткөн. Эр кишилер өткөн. Кишинин пирилери өткөн. Не деген садыра кеден, сарта кеден дагы 10 өсө, 100 өсө өйдө мыкты чечендер өткөн бул дүйнөдөн. Бирок тилекке каршы ошонун бардыгын тең, ошонун башка бир замандашы болуп айтылып калып, элге жетпей калгандыгы үчүн алардан чыкпай калды да. Анан бир нерсени мен айткым келет да, ушул сөөгүн жаткан жерин урматтаган элден мыктылар чыга берет экен. Өзүнүн өлгөн багы эме султан сөөгүн кордобойт. Tulpar yetin ordu oydu degen kırgızdın makalı bekerinden aytılıp atır da. Ösör el, ösör el. Sögün dağı da uşunçalık sıyla burmat tap duradı degen. Ölgön yerine mal bastırmay, kişi bastırmay, korup, gelgen adamdan bardın ele çakırı verbey. Muna oşulu yerinden korup, okuy depçi. Muna munun bardığı da jöndön jön çıkıp kalgan jok. Mıktılar ölgönde jana karızın jerge kazık kılıp kağıp koyup mıktı çıkpasın dep. Oşul sartta kevizde kalıgul atağızdağı tige Кыдыр акебиз дагы өздөрүнүн урпактарын айтып кетип атпайбы? Эми кандай болот? Кыргызда кандай болот? Сиздер өңдүү ол уялар чыгабы? Данышмандар чыгабы деп жанында кепти түшүнгөн адамдар кийип сураган учурларда. Мына Кыдыр акебиздин айтып отканы барбы? Экөө катар чыкпайт, бирок бирөө үзүлбөйт деп. Сагыз эми ушул Калыгул Олияндагы айтып аткан ар бир жүз жылда бирден чыгып турат менин тукумуман деп айтылгандарды мына бүгүн тарых айрымдарын мынакей айрымдарын мынакей далилдеп атат, тастыктап атат да. Ошон үчүн баягы көпчүлүккө көрсөтпө дейт экен агай. Эл арасында мыкты сөздү түшүнгөн сөзмөр апаларыбыз, сөзмөр аталарыбыз бар. Болгон аларда мүмкүнчүлүк жок болуп калды да. Мына сонун мүмкүнчүлүгү барлар жазбай атат, келип жок дегенде айтып берип айтат да. Билген нерсеңди айтып бербеген деген андай билимдин пайдасы барбы? Ошо билген нерсеңди жашырып жаап алып кеттиң, эмне пайда таптың? Данышмандын, акылмандын негизги аткара турган иши ушул эмеспи? Ушул унутулуп калган нерселердин бардыгын айтып, ой кыргыз, ойлонолу, ойгонолу деп ушул нерселерди айтып, биз ким эле ким каяка баратабыз деген нерселерди айтып турбаса, улуулардын ошо Калыгул атабыз болобу, Арстанбек болобу, Жеңил жок болобу, ошолордун айткан сөздөрүн кайталап турсак, мына батышка эмес, биздин ошолорго таасирленип Платон Сократка эмес, Цицеронго эмес, Линкольнго эмес, Авраам Линкольнго эмес. Мына Тилек Матакеге, ушуларга куйручуктун айткандарына, кечээки Мидиндин, Райкандын айткандарына, Актан атабыздын жазып кеткендерине, Көкөтөйдүн Бекназардын айтып кеткендерин күндө эскерип окуп тура турган болсок, мына ошондо биз өсөбүз. Себеби өсөр адам өзүн сыйлайт дейт. Биз өзүбүздөн чыккан данышмандарды, акылман, кемеңгер адамдарды сыйлабай туруп, алардын башын аттап туруп, ошо батышты карап аткандыгыбыз үчүн, чыгышты карап аткандыгыбыз үчүн биз кемип турабыз да. Биз кемип атабыз. Себеп дегенде алар дагы карбагында нааразы болуп атышы мүмкүн. Себеби алар элдики эле да. Алар меники деген жок. Мынакей ушул нерселердин баардыгы тең баягы ырзалдык ынтымагы жок элдин алдынан таяк алтын так деп мынакей карга кебиз айтып кеткен, андан кийин бул айткан, тигил айткан деп талашып атабыз. Туура аны карга ке, эмне үчүн карга экенин айтпайбыз. 110 жашап ада кандай нерселерди баягы айткан эмеспи жанагы аз куруусун азга бүткөн жан куруусун деп, көп куруусун көпкө бүткөн мал куруусун деп. Ошол кыргыздын аздыгына кейип атат, кыргыздын ынтымаксыздыгына кейип атат. Мына ошондой ушинтип кейип атып анан кийин мына казак менен кыргыздын жана өкөнүн ортосунда чырда чыгуунан карга экенин айтканын караңызчы. Ошо мына өзүбүздөн мыкты чыкпагандыгынан мына казактардан калыс чакырып атабыз деп кейигенди да. Анан ошондой адамдарыбыз болсо алып чыгышыбыз керек, айтышыбыз керек. Буларды күндө эскерип турсак дагы аздык кылат. Мен дагы сөзүңө кошулайын, Актеон мырза. Силер тарыхчыктар айтып атасыңар, мен баягы санжырачыктар айтам. Экөөбүздүн сөзүбүз деп келишип турат, жанагы Калыгулдун айткан сөзү ошол. Жанагы Ормон, баары Сарбакыштын бийлери чогулуп айтыпбы? Калыгул Олуя, элдин баарына айтасың, сен биздин уруктарды айтпайсыңбы? Сизден ким чыгат? Ормондон ким чыгат? Жантайдан ким чыгат? Деп ошондой айткан. Айтса айтайын. Оболу ормондон ким чыгат дейсиңер? Ормон өзү отурганда чөгөлөп отуруп алып, эки тизин мыкчып, жерди тиктеп отурат. Мунун баары мээри, муну айткан сөзү жерге көзүн жазып, жерге кетип калды. Мындан эл башкарган, жер башкарган адам чыкпайт.
Жантайдын тукуму ким чыгат деп айтасың. Жантай сүйлөгөндө ачык элди карап, көңүлү жайдары эки жакты байкап, жайкап сүйлөйт. Мунун урпагы кыргыз казакты башкарат деген. Эми ал жанагы Шабдан деген айтылып кетти да. Төрөгөлдөн айта урпагы кандай чыгар деп айтасың. Көрүп турам. Төрөгөлдүн урпактары кылычын тагынып, мылтыгын асынып, белине аркандарын байланып алып тогойго жүрүп кетти. Булардан эл башкарган кыш чыкпайт, мыкачылар чыкат дегенде. Жанагы Чоткара деген эки баласы бар, Чоткара да бир. Бул өтө катуу мыкач чыкты да чындыгында. Мен ошону ачып айтып койгом. Болуптур, бизден чыкпайт да, сенден өзүң ким чыгат дегенде ошону айтканы бар. Менден экөө да чыкпайт, бирөө үзүлбөйт деген айткан сөзү бар да. Көрсө ошол Турдакы Мусубалиев айткан экен да. Деп ойлоп карап атабыз да. Мына жана сен айтканыңа тактыктоо киргизип алсам да. Эми тилекке каршы айта турса сөз көп. Мен конок келсе аш койдум, оозу колун бош койдум деп саган сөз бердим. Рахмат. Келип дагы бир жолу эргип, сергип айтып бердиң. Муну да болсо туура түшүнгөн адам туура баалайт деп ойлойм. Анткени биз шуну кысылып, кысталып атып, ушуну элге алып чыгып атабыз. Аз болсо да көп көргөндө эл ушуну угуп койсун. Дагы бир жолу саган рахмат. Саган ден соолук. Он соолук. Ушуну уланта берип, кала берип токтолуп, күйүп жанган от болуп. Баардык жакшылык саган. Урматтуу замандаштар, ушу менен Санжара программасын аяктайбыз. Саламат болуңуздар.